чин ордонун саясаты чынбы амал көй адам эгер ал бизге жан тартса жоңгорду жок кылабыз цин императору Чан лундун катынан жоңгордун кыйраганы чин империясының чыңалганы ал азыр тарых сахнасында алты баштуу ажыдаар каалашынча тайраңдаса куп жарашат ажыдаардын табияты тажаал ошондой аңдыганын жалмап жуктап оозуна оп тарткыча амалы ачынат диңкини куруйт жаралуу жоңгор хандыгын ошентип жер бетинен жексен тукум курут кылмак караманжу кытайың чырдын ырбаганы ыйдын ырбаганы чын империясынын чырагына май тамызды мындан ары коңшулаш тоо талаага кыргыз кайсак конушуна жол ачык көчмөн журттун такыр колтугу жылаңач бешенеси күндөй жарқын император цзянь лунду замбилге көтөрүп келип алтын тақтыға отургузган жөкөрлөр бешенесин жерге тийгизе тоңкочу қочығатты. алдында кулдар ийилип арқасынан алты баштуу ажыдар айбат берген император жолдо ката кымыңдай келген жаңгактан оюлуп жасалган үстөлдөгү кагаздарды оодара окуп таксыр эми іштен татты ойлорго берилди көз алдына күнү кечеги окуялар тартылды ооба ошондой анда калдаңсерең таажынын ири такымынан калган такка ортончу уулу сыбан доржи намжил отурган он үч жашар ойнок хан чү дегенде эле бээжинге элчи анысы әлбетте дұрыс бирок өзүн курчаган ламалардын тап кеңешине эрип ошол эле тушта бетерборго элчи жөнөткөнү орыс менен ооз жалашканы кандай эки тонун чөбүн эңсеген кийик ачкадан өлөрү бышык эки жактын көңүлүн бирдей алгысы келген ойнок хан не манжудан не орустан экөөнөн тең колдоо коргоо таппады кантип тапсын өз агайындарын боорго тепкен ташборлук өзгөдөн жармак беле аджа намжил хан делинип кудурети күнді жарық титулун жамынганын кантесиң сароз балапан өзүн асман алды богды ханы менен теңегиси келип канча да күтпөсүн калк санасында ажан хан бойдон бала хан тейде калды шоркелдей алты баштуу ажыдарга аталары сыбан рабдан калдаң серең сыяктуу тик кароого жарабады ажаан хан аркы алатай кыргызга кокон менен ташкенге ағасы лама доржини жумшап артынан айгилүү Ноён септенди сайын белекти тукуруп қан эте кагуу жеді. калың қол жумшап турса да жылуу кабарга жарыбады ныпым алысты оозанып кантесиң мобу турган турпандан ягба зайсан башын жерге салбыратып качпады беле кушчунун кубат бийи кубат бийге кошулган манаптары уйгур таранчылар кокондук сарттар кашкар турпанга жолотпой калган жоңгорду батыш аймактын баянын шиңжандын географиялық баянын дағы башка кол жазмаларды чын империясынын жалпы картасын қараған Чан лун бирде кагазга үңүлүп бирде баш көтөрүп айтор эрте кейінде эскерүү менен алек антип минткече жашы он бештен ооп калган жарбагыр ажаан хандын килең деген сайын аркыттан ашэпке жутуп жылуу төшөктөн тургусу жок денеси талыкшый көзүнөн учкан көк жумун тарабай башы зың зың узактан эмес өз уургасы туштан ит атып чалчык сууга куш салып келин кызды кыңшылатып ыйлатуу менен алек калдаңсерең коңда ажынын улуу кызы лома байор өзүнүн күндөй жарык инисине күйүп эки жылча канатына калкалай келді. эми эстүү эжесинин да чыдамы жетпей амалы куруп айласы булактай соолуду тыштан сокку жеп ичтен ириген урга мындан ары жуур атка жарыбас бир миң жети жүз хан өз эжеси өз өз лома баор менен басы зайсанды баш кылып ак сууга зынданга айдатты уу берүүгө катышкан үч жүз эжесинин карагаттай көзүн ойып, кашайтып тынар беле калың араттың сүрүнөн ыйба кылды күндөй жарык иниси бул кордукка келишпеген ноёндор менен зайсандар қаратаман араттар ажаан ханды эрте кийин эрден шыпырып түшөр бышык эле чан лун айттырбай туюп асман алды империясына байыртан қандым, бириңдин көрүң бириң берін газ бириңдин көзүң бириң саясатын тымызын күчөткөн бир миң жети жүз лама доржи сайын белек олза баштаган адамдар урга да капилет төңкөрүш жасады аркыттын айынан аңгүдүк абалга жеткен ажаан хан атасынын ири такымынан калган тактыны кандайча тарттырып ийгенин да элебей калды шекил эжесин салган зынданга өзү барып камалып кара көзү оюлуп кара башынан айрылды шоркелдей карт ойындор менен кексе ламалар ажан хандын ордуна анын агасын калдаң сереңден кайрат күчкө акылга толуп турган тун уулу лама доржини бийликке алып келди ургадагы төңкөрүштү лама доржинин такка конушун булардын эжеси калдаң серең коңта ажынын эстүү кызы лома байур дагы эт бетинен кетип ачык колдоду анткени бул жоболоңу күч жоңгор хандыгын сактап калуунун акыркы амалы эле лама доржини тапка мингизип эрдене лама қоңтажы, коңтажы же ырыскылуу ыйык баатыр атоо менен эрегиш тынчыды дейсизби жок ырыскы кыркылды кармаш күчөдү кайра эки тизгин бир чылбырды коң тажынын тун уулуна ыраа көрбөгөн ойрут ак сөөктөрү шығарды чыгарды тала лама доржи менен лама байорго сүйкөлгөн көө мындай эле кыпчак кызынан никесиз туулган урганы уурдана карап жүргөн чорос смыкчы гери дабачы адеп баш көтөрдү аны эдил бойлой эңгиреп кеткен абуке хандын тырготтору колдогон хойт амур амурсана коштой чапты такталаш менен бакталаш кытмырлык менен кыйдылык катуу ырбады Сыртқы сырткы жоого жапырт каршы туруунун ордуна ичтен ириди жувангар эр менен эрдемсиген ноёндор кыркылышып эски бөздөр жыртылышып, сырттан сынай караган ажыдардың оозуна оп тартыларын аңдаған жоғанда. ажан хан атанған аталаш енесінің ордын басқан лама доржини ұнатпай ынатпай қойбоды богду хан цандлун Ұнатқа менен душмандын ырқсыз қолтықтағы қоңшының алсыз болғаны жақшы. Қызғаныштың қызыл дөбөтүн кыңшылатып давачы амурсана неме ху жыргал ичи тыштан кайрай берді боғды хан коңтажы калдаңсереңдин тун уулунун башкалардан тың уулунун тактыга келиши да утурумдук экен көрсө амалы башынан ашкан давачы менен амурсана үч жыл өтпөй аны туткундап көзүн бирге тазалады Некесіз хан ламадоржинин артынан кантсе дагы калыс эле карапайым калкка карамдуу эле деген сөз ершіді. А атаканат ал ортодо калдаңсерең коңтажынын көкүрөк күчүгү сыбан дашинин калк ичинде мөкүш делинген баланын да кара көзүн кашайтып тынышты жоболоңдуу жоңгор ойрот тактысына тике мураскер табылбай қалды. ойрот тақтысын эки ортодо чорос давачы ээледи Амурсана адеп аны менен тил табышып кийин дабачыдан эки тизгин бир чылбырды талашып чыкты ат куйругун кыркышып өчпөс өш өчү кетпес кеги бардай өчөгүштү өш хойт амурсана эки ортодо эрегише калган немеху жыргалдын да эбин таап челпек суусунун жээгинде койдой муздады бир миң жети жүз элүү үчүнчү жылдын күзүндө казак кыргыз кокондуктар жапырт баш көтөрүп жоңгор хандыгы жоолоп алган эзелки конуштарын бошотуу үчүн ат коюшту амурсана аларды орто жолдон тосуп чыгып абылай султан менен тил табыша коюп найзанын учун давачы тарапка багыштады жоңгордун шорпосу бышты шору кайнады деп бүтүм чыгарган чандун Ақсарайда ак сарайда ма маашырлана жаңылбаган экен жаактуу чечен жылмайған көсөм дегендерге жең ичинен жашыруун жарлык айтып Амур амурсананын ичи койнуна кирүүгө эңсегенин билүүгө жумшаган төңкөрүшчүл адамдын түшүнө эмне кирет арсыз бийлик арам байлык алтын так амурсанага ушул үчөөнү тең убада кылды кыйды жоңгор мыктылары менен жоосумал кыркылышкан амурсана адеп эч кимге кулак кагыш жасабады ай талааны жаралуу бөрүдөй бөртүп желди дабачыдан қан эте кагуу жегенде гана бээжинден каруу жарак сурай келди аргасыз мунун өзү эбепке себеп болып, араң турган ажыдардын алкымын агытты алтоозун тең араандай ачты бир миң жети жүз кытай аскерлери амурсананы алдыға салып шықақтап, іштен ириген жоңгор хандыгына аттанды көмөккө тырмакча ичинде ооба силерди өксүткөн бузуку тайчы ламалардын өпкөсүн жарып аларга жан тарткан бурут кайсак кокондук курамынын өтүн алабыз деген шылтоону бетке жамынды ажыдаар бешенеси күндөй жарқын богды хан лун мындан мурда жоңгор хандыгын тик беттеп эми каарга минди капилет борошодой жыйырма түмөн демек эки жүз миңге жуук кытай аскерин жабылтты кара таандай амурсана менен банди Юнчан менен салар баштаган аскерлер дал жоңгор ордосында қалайман салды ачып көздү жумгуча жүз эмес миң мін эмес миңден он арбын демек жүз түмөн ойрот қалмақтың башы кыйылды алмадай кара жер қызылғанға журылды иленин башы үч турпанда мурдагы досы, азыркы қасы, дабачыны туткундаган амурсана аны өзү жазалабай бээжинге жөнөттү богды хан цянь лун буга жылмайып жехэ делинген жайқы сарайында алаканын ушалады жехэде мындан үч ай мурда амурсанага жеңишке жете көргүн деп цинван наамын ыйгарган эле богды хан үч ай өтпөй чечимин күрт өзгөрттү эми жеңилүүгө учурап туткунга түшкөн давачыга да маарттык көрсөтүп дал ошондой эле циньвань анык ак сөөк даражасын тартуу кылды үй бүлөсүн ак үйлүү атап ак чатыр тиктирди жоңгор хандыгын кураган керегесин улаган чооростор арасында акыркы кандуу каргашаны баштаган хойт амурсана өз катасын туйганда бармагын кырча тиштеди асман алды империя көмөккө келмек турсун жоңгор хандыгынын чаңын асманга сапырып ойрот калмактын чороз тыргооттун башын көргө тыккан экен арманы күч амур санаға сана алдырды көзүнөн жаш куюлду дирилдеп ичинен кан өттү ириңдеп башында мүйүзү чатында куулугу куурап түштү бирде чүрчүткө каршы чапчудай кырданып бирде орусия карамагына өтө каччудай сурданып айтор диңкини куруп жинигип бүттү канжалаган оозун куу чөпкө аарчып өз тарабына абылай султанды канжыгалуу кабанбайды кыргыз манаптарын үндөдү амурсана акыры абылай султандын көкжөтоосунда орустун семей жамыш камаларында жашынып жүрүп ичкелте чечектен илмей бөлдү ойроттун акыркы хан сүрөйү ойротто так талашкан мураскерлер бир акылга келгиче бүкүлү бир доор бир замана устаранын мизинде оодарылып кетти бүлүнгөндү бүтөп кемчилди түзөөгө кеч болуп калган эле катасын кечигип түшүнгөн хандарды тарых эч убакта кечирген эмес алты баштуу ажыдардын бириңдин көрүң бириң каз бириңдин көзүң бириң чуку саясаты ойдогудай орундалды орду менен көктөлдү каары каттуу жалы күчтүү кара кула эрдене баатыр калдаң бошокту сыбан рабдан калдаң серең куңтажылар кайда булардын башын өздөрү баштаган тынымсыз согуш жалмады бүтпөс жортул жутту башка ногой отуз жыл ойрот тактысында отурган калдаң сереңди беш жыл гана бейпил жашоо коштоптур өмүр чиркин жоңгор журту жок эми жувангар жоокер хандыгы тегиз өчтү тарыхтан бир миң жети жүз элүү сегизинчи жылы чин жандыралы чао хой менен фу дэ калың аскер жыйнап онтоп жаткан ойротту тынчытуу үчүн үчүнчү жорукка чыкты кыргыз менен казактын кокон менен кашкардын ташкен менен турпандын улуттук боштондук күрөшүнөн алсыраган ички ыйкы тыйкы кармаштан алдан тайган шордуу калкты ого бетер шорлотуу кыйын эмес оңой эле көч көчтүн көпөлөгү кырсыктын көк төбөтү кубалаган алты жүз миң ойроттон анда бар болгону отуз кырк миңи калды деп жазылат тарыхта алар да кыргыз кайсактын кокондук менен орустун колтугуна кире качып жан сактаган шоркелдей калмак тыргоот аттуулар чин жандыралы чрао хой менен фу денин аскери жоңгор хандыгынан ээн калган жерлерди каратаандай каптады эртиш менен иленин эки ортосун эзелки кожосундай толук ээледи дчжаво хой акыркы жоону жылдыз менен кундузда жапырдык деп куш кат жазды бээжинге Чанлун Лун богду хан бир жылы жардык чыгарып тартып алынган жерлерди шыңжан же жаңы чек деп жарыялады ойрот жеринен тышкары ошондо шыңжанга кыргыз кайсак кыргыз кыпчак уйгур таранчы байыртаган мекендеген конуштар сурак сопкусуз кошулуп кетти улуу кытай сепилинен кыйла алыскы аймактарды цан лун кыйдылык менен ээлеп күчкө салып эки тизесинен ныгыра басты кууртунан жылмайган богду хан цан менен чектелбеди сырты жалтырақ, ичи қалтырақ саясатын жалгай чжавохойдун аскерлерин ичкерлей жыла берүүгө үндөдү жоңгор хандыгына жоболоң салган жандырал эзелки чек аранын жарып ичегисин ит тыткандай чубайт беле капырай кыргырды мекендеген эркин эл көчмөн калктар кара көпөлөк кууган калмактан кайраттуу болып чыкты тоо таш жамына качырткы уруш сала қармашты. Қытай мылтыгынан кырылып кетпей қара келтеп куу союл менен каршылашкан кандай калк кыргыз алатай кыргызга ак мөңгүлүү ашуулары тар жол тайга капчыгайы көмөктөштү курт кумурсканы курутуп чаян бөөндү чайнап жеп келетқан калың кытай аскери тумшугун ак карга малып ачкадан кырылчу абалга жетти кыштын каарынан калк кайратынан сестенди ашуу ашып тик качырып тиш салууга батынбаган чау жандырал сүрүнөн жанып сүкүттөн танды жергиликтүү калкка жан тартчудай сүттөн ақ, судан таза түргө өттү жағалдана. чын империясынын богду ханы цчан жылма саясатын улаган жандырал кыргыз кайсак құрамаға кат түбөлүк достукка үндөөнү күчөттү кайсы хан кайсы бий кай манап өз эрки менен элчилик жиберсе эркиндик алат асман алды империяга ақ кызмат өтөдү деп табылат башына куш канатын төшүнө көхар тағынат далысына чен чепкен жабылат ушундай мазмундагы қаттар қаладағы кокон менен ташкенге таладағы казак хандарына тоо койнундагы тараған текші. текши муса таякчан думана бақылдаған бақшы көзү ачык чалыштар көбөйүп ак уруп айылдан айылды аралаган Чүрчүт алып жандыралы қой ат тезегин кургатпай кат жиберип ар урууга өкүлдөрүн элчилерин үстү үстүнө үйөмөлөй каптатты каратаандай каптаган кытай манжу аскерине тик беттеп чыга албаган кыргыз кайсак эми кандай амал курат тирилик бирге болсо да кыргыз кайсак биригип акыл кура албады алты баштуу ажыдардын көксөгөнү да ушул эле анда манап бийдин насили үчүкөнүн тун уулу маматкул токсон жашты томолотуп калган кезеңи түлкүнүн тынайы акка моюн сунган соң сарбағыштың гана эмес жалпы аркалык кыргыздын аксакалы атанган толугунан ынтыгып энтигип баса албай калса да үзөңгүгө бут салса ээр кашынан түшкүсү жок жанга жайлуу мамык төшөктөн көрө аккаңкы ээрди артык санайт көздүн курчу мокосо да мамакеңдин көкүрөгү тунук алиги бөрү карыса бир койлук ал бар эмеспи Ақ қалпақ кыргыз ала тоосун баскынчыдан айрып алып эл арасы тыңчый түшкөн шақта баяғы хан шайлайбыз деген кеп кайра тутанган ырасы бул ирет ашепке талашсыз бир бүтүмгө келишкен агайындар манап насили темір болоттор өз атасы маматкулду туу тута ураандады муну аркалык бийлер текши колдоп башы атанган атаке да эп көргөн токсонго чукулдап калган маматкулду ак кийизге салбаса да ак тартып чурулдап хан деп ийишкен ооз учунан ушуну билбейт дейсиңби кыйды цзянлюн богду хан толук билет билмек турсун ак сарайында жатып алып биттин ичегисине кан куят чао хой жандырал чек арадан жөнөтүп мындагы жазмакерлер кылдат өңдөгөн саргыч кагазды кыраатын келтире эчейрет эжелеп окуган хули токсон жаштагы қары адам денеси чымыр өтө толук бирок кошун баштап жортулга чыкканын токтото элек токсон жашта ақсақалы каруу кармаса кыргыз кайсак кыргыз кыпчак дегениң узак жашайбы өздөрү айткандай туулгандан такымы эрге каткан эр немелерби алдындағы лун алдындагы кагазды жарыкка ыктай тартып кыргыз урууларынын бейтааныш аттарын эжелей сали бахаши да ягу эдегена цилику -ба САРЫ БАГЫШ, саяқ адигине ЧЕРЕК, багыш басыз моңолдор азық солто кушчу делинген уруулардын аты жадына караманча бөтөн сезилди кыртышы сүйбөй бейтааныш сөздөрдү сөмөйгө баса окуду кыргыз кырк уруудан куралган деген маалыматты көзү чалганда ғана, кекилик қармаған адамдай кыбыңдай түшүп кагазга кайра тигилди кыргыз башчылары цындары би делинет жыл сайын алар өз ичинен бирөөнү башчылыкка чан шайлашат чан болуп дайындалган жолбашчы тоу мамық күлі деп аталат ал уруулардын башында убактылуу гана турат башчысы убактылуу элдин бактысы тайкы деп боолгоду император кыргыздын токсондогу чыаны көпкө турбас кырк уруунун башчысын кырк бөлүп чакыруу оң чаохойдун ыркына хан аты бар маматкулдун тыңчыкма уландары темир болот сардарбашы делинген атаке көнө бербей солто бугу саяк кушчу саруулар дагы баш чайкады адеп баш чайкаган менен башка амалы кайсы аңгычакты түштүктөгү адигине башчысы ажы чаварман жетегелді жете келди ат тердетип ташмалык шаарына аким Шайланған ажы бий дубай салам билдирип аркалык агайындарын ынтымак ыраашкерликке төрт жағынан төрт деңизди курчаган асман асты чин менен тил табышууга үндөптүр ажы бий айттырган сунуш маматкулду абигер чектирип ашыкча сана тарттырып койду үндөк билиш күч ала жаңы чекти жердеген черек бие, куталы эрби деген немелер дагы бээжинге барып чеп чепкен жамынган имиш чавохой жандырал өз кишилерин ортого салып кыргыздын кеминде он беш урусу биздин карамакка өттү силер эмнеге кечигесиңер деп көкүттү манап насили маматкул чүрчүт жандыралы чабохойду жуутпаса дагы агайыны ажы бийдин үндөгүнү жибип адепки битиминен айный баштагансыңар ат бастыра ээндей чыгып ак кар көк музду карап отурат санаадар кара шаршемби күнү шашкеде кашына уландары темир менен болотту сардарбашы атакени чакыртты тыңчыкма үч уул менен аңгеме дүкөн аяқтала, арқалық аркалык кыргыз агайындарына кокту ат чаптырды колу жеткен бийлер менен билгилерге кеп кеңеш салып акыл амал табуу дитинде кыргыздын бардык уруу башчыларын ушул сана, ушул дарт чырмаган экен күрдөлдүү күзгүнүндө кырк уруу кыргыздын отуз төрт бийи алабелде чогулду билгилер менен баатырлардын ар биринин колунда цчан лун богду хандын каты бар ар биринин дымагы күч жер ортосу делинген алабелге өкүлдөр оң канат сол канаттан ичкилик уруулардан ашуу ашып келишкен келгени айрандай уюп жуур аттай жуурулуп бир акылга куймагы кыйын болду кымкуу түшкөн заманда бир бүтүмгө том бычуу оңой эмес опурдалдуу иш беле чолок акылды чоюп ары калчашты бери калчашты оңду болжошту терсти толгошту ач кулактан тынч кулак түтүк дешти белем манжу богду ханы чан люн күңлунун көңүлүн улап алыскы бээжинге элчилик аттандыра турмай болушту элчилик милдет сарыбагычтан тың тыңчыкма уулу черикчи саяктын турук бийи кушчудан бүргө солтодон ныша өңдүү жигиттерге жүктөлдү аркалык кыргыз аксакалы хан атанган маматкул алыс сапар аттанчу элчилерге насаат айтып куучуңдап кур барбагыла дегентейде жүз өгүз жүз эрикти алдына салып жөнөттү алабелден алыскы бээжинге аттанган кыргыз элчилерин ша хой жандырал коштоп узатып император цзянь лундун өзү жылуу кабылдайт император аларды муланга аң улоого чакырып өнөрүн сынайт көрөңгөсүн көрүп байкайт Гүлбаққа бөлөнгөн вань шу сарайында шаан шөкөт үлпөт өткөрүп өт кытай аскерлерин кыдырата чуратып кызыкка маарытат жалгыз аттын жалына милтелүү үч мылтык не төнің қомына кара буура замбирек жарыша жабалақтай чаап өткөн қытай аскерлерин көргөндө алатай кыргыздар аргасыздан баш чайкашты цчан лундун колунан төбөсүнө тооз тотукуш атын сайынып көөдөнгө көөхар таштанган көп нерсеге күбө өттү ата жотосу аңда туйбаган арбын жаңылыкка қарқ болушса да көңүлгө көк тикендей сайылган чыр жагдай бар эле бул чек ара бөлүү жер талаш шыңжаң дарты черикчи баштаган элчилер көкүрөктө көйгөйдү башкы мүдөнү ыгын келтире ортого салды жүзүнөн жылмай өчпөгөн цян лун бул сунушка да баш ийкеп жылнамачылар жазыган маалыматты ичинен жандыра эстеп отурду кыргыздын чеги кайсактан башталып арасын ала аралай балкашка куйган иле суусу бөлөт ошол иле суусу аларды кытай дөөлөтүнөн дагы кайсактардан дагы чектеп турат билет цандун биттин ичегисине кан куят билсе да укурукту узун сунуп аңгемени алыстан кайрыды ушул кезеңде уйгур өкүмдарлары түгүл казак султаны абылай дагы асман алды империяга багымдуу экенин моюндаган тилгат кат бериптир аны тек кой кундуз жылдыз жер деген кыргыздар ташмалыкка бий айланган адигине ажы дагы чин ордосуна чындап багымдуу боордош боодон ат алыптыр абылай султан менен ажы аракетен ак дилдүү аракетин ашыра мактай чин императору боордош өкүмдарлар жазган каттарды элчилер алдына жарыя окутту ырасмий ажы дубай катында адигине уруусунун өкүмдары экенин айта келсе император цанзунду айға, күнгө көк теңирге теңептир мунусу мейли аргасыздын иши чаргасыз дейли кулагын түрө қатты кунт коюп уккан элчилер черикчи нышаанын бүткөн бою ажы мындай ниетинен дүркүрөдү менин эмки вазыйпам деп жазыптыр адигине білгіре бээжинге букарадан чыгышка чейин чачиранды эки жүз миң кыргызды бириктирип императордун букаралыгына өткөрүү болсун кептин ыгы терс айланып бычым тескери бычылбасын деген башы черикчи кыргыз калкы эбактан ээлеген конуштарды кайтарып берүү сунушун кайталады сурдана эжигейдей не өрүк мейиздей саргыч өңүн түк өзгөртпөй үнү майин цандун күтүүсүз шарт койду иленин сол жээгинен каркыра кегенге чейин чыпалактай жер анын жарасы жеңил казыркы жаңычек шыңжан ичи кашкар менен какшаалда кожолор баш көтөрдү урханаддин менен канкожонун жолун бирге буусак алар текши бодон болсо и ошондо жер талашы жерде калбас кулакка жат бодон букара каранды деген сөздөрдү укканда кыргыз элчилеринин эти бүрктү жүрөккө кошула жүлүнү сыздады калктын калкка каранды болгону кандай элдин элге багымдуу деген эмнеси а деген, ала алакандай элдин эрте кийинин күгүмдөп заманасы тарый береби Ваншу Ақсарайына жылмайып кирип жүрөкзаада қайтсадағы дағы ныша ныша баштаган қырғыз елчілігі өз милдетин абийирдүү өтөді. император цандундун көңілін убактылуу ұлап, жандырал чаухойдун қаратанда қаптап кирчү аскерин кырчылдашкан кыргынды қылыштың кыңгырын кейін жылдырды елчілер. кара қабыры это могила карабека сына манапа атаке он был убит при нападении Аблай хана на сарбагыши аул которых был на верховьях чилика чокан валиханов атакенин от жигит жараны башнан хан теңір тоону этектей түшіп, қарқыра жайлосына чурады тулпарлардын курч туягы белге оролчу бетегені тең жара көйкөлгөн гүлдү аралай чаап өтүп барат жыгылган чөптөн жырылган жалбыздан артта каралжың көгүш из калат айкөл манастын ашып өткөн кең жайык шайбырлуу жүрүштү басаңдатпай тизгин тартпай атаке ат жалынан алакан жайып бабалардын арбагына бата тиледи бул ирет ашыгыш буйдалуу жарабас тигине сан таш койнунда котур ташы ныпым шагылы жок жашыл жайлоо көк өтөктө табышмактуу эки дөбө кандайча туруп калган таш дөбөлөр көктөн түшпөй адам колунан жаралганы ырас санташ кыргыз кайсактын колун башкарган сардарбашы манаптан калган эстелик эшим хандын тушунда калмакка каршы аттанган манап ичтен ырым кылып эрлердин эсебин тактаган көрүнөт кыргыз кайсактан куралган колго ар бир жоокерге бирден таш таштып келет мында жашыл жайлоодо бийик дөбө пайда болот калдайган оор таштардан ошондогу эрлердин бабалардын қару күчү Қайраты менен айбаты таасым байкалат баскынчы жоңгорду кар кырадан кууп иледен өткөрө сүргөн анда сардар башы манап жоруктан намыстуу жеңиштүү кайткан колду ушу тушта кайрадан жыйып ар бир жоокерине бирден таш үйдүрүп койдурат аттиң ай кош төбөнүн кийинкиси мурдагыдан алда канча кичине кыргыз кайсакты коргойм деп канча баатыр каркырага кайтпай калган канчалар жер жазданган жеңиш жеңил келчү беле мына кан күйгөн күндөрдүн күбөсү жеңиштин баасы санташта бабалар арбагына ат жалынан бата кылып өттү атаке бирок шаты суусун кечип талды булакка киргенде токтобой кое албады төрт чарчы күмбөздүн төбөсү алыстан көзгө урунган ооба тун уулу карабектин күмбөзү кең кабырдын төрт кыры чопо кыштан тургузулуп тегерете чийке чым менен курчалган тосмо чым кадимкидей урабай турат али мүрзөгө белги катары сайылган куу жыгач кадимкидей бүчүрлөп гүлдөп калыптыр карабектин шейит кеткени ырас го деп ойлоду атаке бул жердин талды булак аталышы бекеринен эмес антпесе чын бүрдөп куу жыгач гүлдөп калмакпы мүрзөдө ат жалдан каргып түшкөн жигиттер суу жакалай жүйүртө тизе бүктү агасы карабекке багыштап жатындаш иниси таштанбек кыраатын келтире куран түшүрө баштады анда атакенин ийиндеш өскөн алты уулу ышкындай ыргала чийдей чыйрала капарсыз жетилип келаткан балдардын улуусу карабек менен таштанбек кадимкидей эр тана аталып өздөрүнчө түтүн булатып калса жан киши менен шүкүр жерден борун көтөрө элек чактары ортодогу эки уулунун ысымын атаке өзү коюп бирин абылай бирин солтоной атаган Оба, бирине кыргыздын кадимки чабдар аттуу баатыры өзүнүн устаты солтонойдун ысымын ыйгарса экинчисин казак баатырынын урматына абылай атаган өз киндигинен жаралган чүрпөлөргө абылай жана солтоной деген ысым ыйгарышы жакшылыкка жакын боорлукка делинген илгери үмүт эле кан күйгөн доордогу куралдаш устаты солтонойду өз атасындай сыйласа аңыракай чайкашында калмакка каршы жалгыздай чаап кайраттын үлгүсүн тааныткан абылайды өз агайыным боорум деп санаган атаке атакенин ал таттуу тилек илгери үмүтүн актаган жок абылай актамак турсун тунулу кара ажалына забын болду аттиң жоңгор хандыгы ирип сырттан куруп тынчыган күнү кечөө алты баштуу ажыдаар гана тынчыбай кытай манжу сепилинен кыйла узак аймактарга көз кызартты асман алды император цзян лун кыргыз казактын кыйла конуштарын таманга басып эч кимден суроо сопкусуз шыңжаң атады жаңы чек шыңжаңды ата жотосу алмуздактан жерлеген түпкүлүктүү кыргыз кайсак уйгур таранчы сарттарды дүпүрлөтө көчүрүп уйдун бөйрүгүндөй бөрт бөрт бөлө чубады чын императору жоңгор жери деген шылтоо менен шыңжанды шылып алса да түбү тектеш түркү тилдүү уруулардын биригип кетүүсүнөн кооптонду булардын чогуу бир дөбөгө додо болбосун деп баягы бириңдин көзүңдү бириң чуку бириңдин көрүңдү бірін газ саясатын тымызын улады кантсе ата жотосы жоңгор тырмагынан ата журтун бошотуп эзелки конуштарын ээлеген калктар кырданып эңсеси көтөрүлө баштаганы ырас абылай султан асман алды империяға, багымдуу экенин билдирсе дагы сары аркадан калың кол курап чыккан кара керей кабанбай баатырды алдыга сала тарбагатай кара ыртыш тарапта сыр боюнан өңүгөн сарттар кокондун корто бектери анжыян ташкен амангенден кайкы кылыч булгалайт ала тоо койнунан аттанып иленин башын өрдөгөн атаке сардарбашы кытай чек ара камалдарына тайманбай тиш салып этек жеңден бурдап кетүүдө катыгүн тили бирге дини бирге эзелтен калктардын башы кошулуп кетсе кантет жок богды хан булардын бир жакадан баш бир жеңден кол чыгаруусуна жол бербейт бүтүндү бөлүп бекемдү бөлчөктүө амалын көздөгөн багды хан сасык саясатын митайым ай берди алдуудан дагы алсыздан дагы айтору ар урудан элчилерди бээжинге бөлүп чакырды улутту демес урууларды жар салып кыргыз менен казактай эгиз калктын арасына жик салууга күч үйрөдү абалды кылдаат таңдаган чан длун эзелтен иленин эки өзүн жерлеген боордош калктын арасына шына қақты. көкжал барактын кара кочкор мазарына чапкыны боордош эки элдин ортосуна салып койгону ырас жапек бийдин сөөгүн атаки ақ төөгө жүктөтүп барып өзі жерлегенине карабай өчөгүчтүн өртүн үйлөп тымызын күчөтө бергендер көбөйдү кара кочкор мазарында каңк эте кагуу жеген көк жарлы барак өзүнө аты уйкаш барак султандын уулу хан баба менен ымала түзгөн барктуу барак атыбыз жерде калбасын деп шынаарлаган өз атасы барак султан карнакта уу жутуп өлгөн бужаш султандын да өкүтү чарадай аяш акем барактын өчүн алам арзы менен күржүнүн жапек бийдин кегин алам деп көгөрдү хан баба султан шынжаңдан чыккан тыңчылар тим жатабы эгиз эки калкты кайраштырып үйсүн дуулат чапырашты аралап иледен өтө чапсаңар император колдойт дегенди бетке кармады сырттан сынай тигилген ажыдаар ичтен чыккан ийри жыландар айланып келип абылай султанды көкүттү ууртуна уусун бүркүп ушак менен кур намысты курчутту абылай ала тоого беттеди деген кабарды адеп атаке жанына жууткан эмес жуутмак турсун тогото бербеди капырай кантип жамандыкка барсын деп күмөн санаган төпөйүл жер чалгыч курманбектен кайгуулдагы жолубай менен жолчудан дабыртты улам даана эшиткен сайын атаке алмагайып заманда арбаледен алыс бөөдө кырсыктан тыш турууну тиледи иленин башында түтүн булаткан айылын түп көтөрө төмөн көчүрүп чилик бай соорун андан каркыра кеген жайлоосун ыктады күдүк кабар күчөй бере тун уулу карабек баштаган чакан колду кегенге калтырып өзү үч алма төбөрдөй түптүн тушундагы торпуга токтоду жайык түзгө жанбаштап жатып албай тоо жамына турсак деп боолгогон дитинде ачуусу жанып ат дүбүртү өтүп кетсе абылайдын өзүнө акыл салармын андай болуп чыкпады кең байтак талаада желгенин жел конгонун кокту гана билген абылай эзелки кеги барсымак эки өпкөнү кушуруп кирди каркыраа кегенди кайтарып калган жігіт жарандар кокту колотко чачырап қараған жамынды алардын алды атакенин қолтығына корголоп Абылайдың жаалы катуу ырайымсыз экенин айтышты калың колу сөйгөчтүү ата жоосу калмакты кыргандай кыргыз канын төккөндөн кайра тартпай нарын колдон кайкы кылыч шилтеп келет имиш төлө бийдин төөсүн бакчу да туткунда жалдыраган сабалакты аңыракай айкашында калмакка каршы салып чарыштың башын кыя чапчу абылмансурду жакшы билчү эле атаке ошол сабалак Абыл Мансур минтип абылай султан атанганы күрт өзгөрүп жылкы кыял жылан мүнөздүү качан кантип күткөнүн билбейт экен атаке атаны кокуй аййе жаман атка жал бүтсө өзгө эмес өзүңдү тээп эки кара көзүңө көр топурак чачабы антпесе алыскы сары аркадан кол жыйып чыгып сары өзөн чүйдүн чаңын көккө сапырмакпы абылай анда калың колду каракери кабанбайга баштатып кара ыртыш башынан чуулап чыккан ташкенге жетип туркестандагы казак ордосун калыбына келтирсем деген ниети сырдын ағымындағы агымындагы қаласында барақ барак султанга уу берип өлтүргөн кожолорго қоғалаң салмақ. узун аққан дайрадай тосқол тоскоол тоқты ой алтайдан түркістанға ұзақ сапар ұламақ бул туш тушунан кезіккен туура сулар ат туяғына оролгон тулаң шибер дағы жүрүштү тушайт екен нарын қол өтіп қарқыраның кең жайлосына жетерде тезгін тартып қалың колдун аяқ башын жыйып жолдо ката оң капталдан көкжал барак сол хан ханкожо кулактын кужурун жей берди жибек курт сыяктуу кемирип абылайдын санасына бүлүк салды иленин сол өйүзүндө катарлаша тигилген карындуу аппак үйлөр казысы салаңдаган сан жылкылар агытып көздү кызартпай койбойт эле кечмелик таап иледен илгиртпей кечип өттү да кам чомсуз хандан капарсыз кыргыз айылына Бүлік салды. лүкслабылайдын андагы чабуулунан атаке башы амал ойлоп акылбешдеп эбин таап суурулуп чыккан эки агайын элдин эрегиши курчуп кетсе экөө тең сорулуп барып алты баштуу ажыдаарыдын оозуна кептелери бышык эле күнү түнү тыным билбеди күүгө акыл ийледи атаке ат жалында жанчылып ээр кашында экчелген жигит жаранга тыным бербей ар бирине буйрук айтып ар бирине шашылыш иш тапшырып турду эртеналар буйрукту аткарат деңизчи эси чыккан бала бакыра бакырып ыйлап катын калач көз гүл жашын күлдөтүп мал жандын маарап мөөрүгөнү жанын шайтты эчен сана бышырган сардарбашы таңгы маал гана чатырга баш багып саңсаң көрпө ичиктин жакасын кулагына жаап куш уйкуда каалгый калган буюрса бүттү деген дабыштан өөдө болду чыканак таяна бүттүбү бардыгын текшеп өткөрүп бүттүк бала бакыра аман эсенби бешикти жоо басар абабыз чебер уста тура шатыны жакшы жасатты кыл көпүрөдөй кылтылдаса дагы уңгусу бекем октогазы шернияз баштап биз коштоп бала чаканы толук өткөрдүк сиз гана калдыңыз сиз гана дедиби жанжигити жолчу ал данени түкшүмөлдөп түшүнбөй турабы ырас эле сардарбашы айланасын караса ойно балбакы катын калачтын караны көрүнбөйт өзү отурган боз чатырдан башка бир да үй калбаган бу тегеректе маңыраган кой козу желедеги кулундар текши чуурута айдалып кеткен ат мамыны кемирген ноктокер гана кулагын тик жыйте ээсин чыдамсыз күткөндөй окуранды таңкы үрүл бүрүлдү жар бооруна жармаштыра шаты салууга буйрук берсе да атаке анын кандайча жасалып кандай бүтөрүн толук таназар албаптыр асканы капталдай айланып кеткен асма шатыга чукулдай көзү жайнап көкүрөгү чымырлап кетти бийдин те төмөндө ак көбөк аткан шатынын суусу таштан ташка жанчылат жыгач көпүрөнүн оң жагы аскага ыктай орнотулса сол капталына тирөөч катары арча тосмо каланган таманына узун туура жыгач төшөлүп тешиктери кийиз тердик менен жамалган бул курулуш башында күнү түнү кашында турган жолчу көпүрөгө алдан еші, қаттаған ба айтор жерде аты менен чайпала жөнөп асты да боорчук таш аскадан ары жолчу тизгинди тарта кылчактай калды бисмилла деп іштен келме келтире асма шатыны беттеди ата бий дагы мындайды көрбөгөн ноктокер чунаңдап мал да болсо адамдан артық шекшине түштү шатынын алгачкы тепкичтерин алдыңкы аягы менен түртүп анын калтыс төшөлгөнүн экенн туйу туйду да кошкурук ата титиреп ордунан каккан казыктай жылбай турду ырасында эле болуш атынын боосу үзүлүп кетпейт же таманына төшөлгөн жыгачтар кургуйга кулап түшпөйт деп ким кепил бий ата жөө баса бересизби мен эки атты жетелеп өтөйүн деди жолчу тойт деди бий кежирликке баса нохтокер менен жаным бир жаман айтпай жакшы жок қапыс. жаман жакшысын какыс кокусун бирге көрөрбүз ушуну айткан би ичинен ноктокерге жалынды сен үркпө мен чочубайм экөөбүз тең карыдык экөөбүз арыдык ана мынтип аяр боло баштадык бийдин оюн окуп тургансып ноктокердин туягы биринчи экинчи мына үчүнчү тепкичти аяр басып андан ары кылтылдай илгери жөнөдү атаке ат кулагына шыбырлайт бас бас нокто бул шайтан көпүрөдөн биздин көч түгөл өттү го сен да өтөсүң аман эсен төмөн карагандан жүрөксаар канат кургуйга кулаган зоо башын ташка кажыган суу баатырдын да жаны ысык аргымактын да жаны таттуу асма көпүрө асман жердин ортосунда чайпалат кана жаныбарым кана ноктошум ноктошу ээсин түшүнүп тургансып шайтан көпүрөнүн эң аяккы эки жыгачын бир түйлө аттап курч туягын таштак жерге матырды ташка тийген туяктын учунан от жагылыша түшүп майда шагыл таштар шыгырай төмөн учуп артка кургуйга кулады өх десең шаты көпүрө убагында курулганы кандай гана абийир болгон атакенин айлы берки бетке аман эсен чууруп кетти жоругуң жолдо калгыр сабалаг гоо агайынга жоо чыккан абылмансур абылай атаке эрден чапчаң ыргып түшүп ноктокердин жалына колун сойлотту Алысқа чапсары бас мойны мойну қашалға тердей ақ көбүккө чылана түшкен. тердин ашу жытына жүзүн басқан атаке бах деп күрсініп алды Ер жазданып тер жыттап күн өтөбү эң қымбаты елі жұрттың бейчекі кыргындан аман сақтады бұл ирет абылай таш муштап бір жер сыйпалап калгай ылайып оор тулкусун қамандай тегіз атаке азыр ғана өткен жолуна көз таңдын алгачкы нурларына чагылышкан жыгач шаты тетигинден нары буралат арқучу асқаны асканы айлана күүгүмдөнөт жоо кубалап келбөө үчүн асмашатыны шатыны керген аркандын аркы түүнөн түбүнөн кыйып салуу зарыл бул тобокел ишти орундоого жолчунун чапчаң жигиттеринин бири өзү суранган колуна курч керке жалаңдаган шамшар алып калтылдаган туура тепкичтер менен чуркап жөнөдү кудум дарды ойногон көз боочудай андан эмне болгонун эч ким көргөн жок шатыраган үн чыгып шатынын аркы учу кыйылды шекил керилген аркандан бошонгон көпүрө төмөн кулап зооканын каршы бетине карс эте чабылды да туура жыгачтар чачырады камгактай туура жыгачтар менен бирге төмөн зыргыды чапчаң жигит ата гөрү жан жалама жаламааскыдан төмөн кулаган боз жигит кудай жалгап жар боорундагы жапалак арчага асылды ач кенедей жабышып арчанын жоон бутагына колу илинди жандалбас деген оңойбу жолобай менен жолчу узун арканды улаштыра келе учун төмөн түшүрдү арканды белине орогон уланды көрдөй караңгыдан ооба көр түбүнөн эле сууруп чыккандай болушту ажалдан аман калганына күлүмсүрөй белиндеги арканды шамшар менен бырчылдата кесип жаткан уулду акдилден алқады атаке өркөнүң өссүн атың ким эле шерказы ата атаке бидин көчү чууруп өткөн Шерғазы айлығы менен көзгө түшкөн бул аскалардагы асканы жарып өткөн суудагы кийин соңу шаты аталып калат Оба, кыргыз тарабы шаты қазақ тарабы саты делинет Абылайдың каракерей кабанбай баштаган калың колу бул жорукка таңыркабай койбоду бир уруу журттан бир жан калбай канаттуу куштай көккө учуп кеткенби антпесе адам аттуу тирүү пенде жаламаз оокадан қандай кандай секирип өтмөк очокто калган табы башы күйүп бүтө элек чучаланын деми катарлаша тигилген боз үйлөрдүн орду мындагы журт шашылыш көчкөнүн ырастайт капырай жада калса жетим жабагы жабагы мында бир тиштеми эт кара ээн конушта эрдемсий баскан көпкөлөң жигиттердин бири гана олжо тапкандай журтта калган жыгач буюмду бир учунан сүйрөп барып ташка такады да жактырбаган түр тааныта жалпайта тепти аның мне деп сурады курдашы бесик гой эски бесик кай бесик манап сарбагыш бесиги күлтүктө богу сасыйды өз тапкырлыгына өзү чалкалай күлгөн жигиттин адепсиз жоругун байкаган колбашчы кабанбай аға чукулдай келе жонуна бүлдүргү камчысын тартып тартып жиберди бесикти теппе антургур бесикти теппе тукумун куурайды Қытайдың жаңы чеги шыңжаң тараптан Түркістанға ағылған агылган колду кабанбай дарабоз демдүү баштап келаткан көкжалбарак менен барак султандын уулу ханбаба эки ортодо абылайды көкүтүп шынаарлап калганын жактырган эмес булар бирдин ичинен чыгабы деп іште күмөнү күчөгөн кабагы сурдана түшкөн қарқырада капарсыз жатқан айылға калайман салу зарыл беле ырасы Жанағы тоң бойын жокерден манап бесиги деп ыйык буюмду капшыра батырдың көзін ашты. көзүн ачты көңүлүн оорутту ойрот чүрчүт душманды белге тепседі. да Бешігін тепкенемес тепкен эмес жаштайында өзі эр асыл атанып кыргыздын эрдене деген жигити менен калмактан өч алганы эстен чыга элек аны кантип унутсун кабанбай ойлой келсе ошол эрдене кыргыздын сарбагыш журтунан манап насилинен эмес беле очокто табы өчө элек чычалага колун жылытып отурган абылай султанга ошол ызасы менен чукулдай барып кабанбай дарабоз тик бага мынтип тил катты мен кырсам калмак ойротту кытай манжу чүрчүтту кырам қазағыспын барда әйгіз қал қырғызға қылыш шилтебейм Қалыңдайман қолын қолын, ала етегінен шаты суунун бойынан түрө көтөрүп Қазақ таласына кайра жүріп жүрүп кеткен қабанбай еңгірей қалды сабалақ абылмансур абылай Қолдың жарымы артқа артка қабанбай кабанбай дарабозунан кагуу жеп сарбағыш атакенин журтунда өз бармагын өзү Жаштайынан ер асыл, камандай тик качырган эрдигинен кабанбай аталган колбашчы ат жалын тартып мен ерде абылай султанга муну айтты Қайыр ияндеше алтай бен ала арасына кыргын салба мени издесең ташкен беттей жете келерсиң улуя ата өтүп ташкенге чукулдагыча ар сананы баштан кечирди эрасыл кабакең өр алтайдагы жетим чагында кыргыздан эрдене деген асыл дос күткөн ошол ердене менен бирге эрасылдын ойрот калмактан өч алганы эгиз калкы ичинде эчен нускалуу аңгеменин өзөгүн түзгөн кыргыз менен казактын киндиги бир алтай менен ала тоонун түндүгү бир дей турган асыл досу көңүлү эргеп көңүлү чалкыган кезде мынтип ырдап калар эле ала ашып кеткеним алтайга арзып жеткеним о агайын калкты сагынып арманда болуп өткөнүм оо асылкеч эки агайын көкчотого чейин ээрчише жортулгуруп ата жоосу ойрот калмактын катыгын берген казак колу буйткага камалган бир кыйын кезеңде кыргыздан жете келген жеке баатыр эрдени аларга айбат дем берип манас манас манап манап деп уран салган казак баатырлары кайраттана жапырт көтөрүлдү деңизчи асылкеч досу жоо колунан ажалга моюн сунду эрдене керилип жаткан көкчө тоонун бир чокусу эми да жеке баатыр аталат мунун баары жадында эрасыл кабанбайдын асылкеч досу эрдененин ала тоосуна кадыр сурап кымыз ичүүгө келбей алтайдан кылыч булгап келгенине өкүндү кабыкең эгиз калктын кадырын тааныбас абылай султандын төрө тукумунун айгагы да аттиң төрө тукуму төркүн төз таяке нагашы дегенди биле бербес антпесе каничер абылайдын кыргыз аялынан туулган кара чечекей небереси абылай султандын өзү кыргызга жээнчер экенин унутмак эмес ооба ошондо кабанбай колбашчы атанган эрасыл кыргыздан кыз алып куда түшүп кымыз ичүүгө келсе жарашмак сарбагыш журтунун түндүгүн жерге түшүрбөй манап насили Сарсеид сарбандың кенже уулу эрдененин өзүнүн қанды көйнөк куралдаш досу арбағына бағыштап. Құран Құран оқытса жарашмақ. дал ошентсе сарсейиттин дағы бір ұрпағы атаке қазақ батыры қабан байды. Қазақ султаны абылайды кадырлап тосуп алдына ақымы сунуп тұрар беле Жоқ, қарқыра кегендегі қармашта атаке сардар кыйчалыш кырдаалга камалды Арғасыз жағдайдан амал таап асқадан асқаға шаты салдырып арқой өзге өте құтылған. Азырда оқторылған окторулган шаты аталат айрымдар аны саты дейт териштире келсе бир эле өзөндүн аталышы күнгөй ала тоонун кырка чокусундагы ак мөңгүдөн азыктанган тамчылар көлмөгө айланып бир көлмөдөн аккан суу тең экиге айрылат түпкө андан ысык көлгө кошулган куймасын шаты десе үч алматы тарапка агылган өзөнүн казакеңдер саты атайт дегеле тоонун эки қапталындағы жер суу аттары кең жазык чүйдөн илэ өзөнүнө жеткиче бирдей жашыл көлүң жасыл көл қашкелен, қаскелен, шамшы самсы делине берет кыргыз кайсак арасындагы ушул шы менен сы деген кичинекей айырмадан карабектин башына ажал төнгөн абылайдын арсактап күлгөн төлөңгүттөрү атаке бийден туткунга түшкөн тун уулун саты деп айт шаты дегенден қайтпайт қарабек. саты десеңші сакоо кыргыз ала табамдын сусы шаты маңка қазақ деп көчүрөт Мана урпагы қарабектің қабырында иниси таштанбек бир арбағына бағыштай құран оқып. О мин деп алақан жайды атаке бий жигиттерди коштой бата тиледи көзінің кыры менен тун қарабектің карабектин Сарбағыш жұртын сақтап қалған шаты тарапты сыдыра қарады. Сабалақ абылмансур Абылайға теге қабырда сөгі жатқан Қарабек Қаршылық көрсөтө таттың. таттиң атакенің қатарына катарына анын соң балдары Қарабектің инилери таштанбек солтоной абылай қошылды. Тағдардың тамашасын қараңыз. абылай хандын он миң жабыр татқан жеткинчектин бири атакенин абылайы казактын каардуу ханы абылайга каршы кыргыз чүрпөсү абылай сабалак абылайдын пейили оңолбосо атакенин же болбосо анын уулу абылайдын алчу кеги өчпөс доосу арбын карыбектин артында да жантай маркозу телтай молтой аттуу төрт уулу калды төртөөнөн төрт жолборс чыгары күтүлөт жоо басар бешикчи жообасар арча карагайдан сындуу бешик жасачу бешик керек болсо жообасар абадан алышчу санжыр адан атадан алтоо болсоң да ар жалгыздык башта бар деген атам кыргыз ар пенденин таалими тагдыры насиби ар башка болот тура бу жалганда тынай бийдин байбишеден тапкан эки уулу сатыбалды менен атакенин экинчи аялынан көргөн сокур бекмурат арзыгул рыскулдун бешене маңдайына жазылчу ырыскы да ар башка болуп чыкты тун уулу сатыбалды сылык мүнөзү майин чарбачыл оокаттуу үй жайына карамдуу атаке курч сөзү өткүр беттегенин бербес көкжал тынайдын тынчыкмасы ушу атаке уландар жасагын шамалдай удургутуп баскынчы калмакка капталдан найза сүнкүтүп маңдайдан кылыч мылгытып качырткы урус салып келди жерден боорун көтөрүп ат жалын тарта мингени желдин өтүндө жоонун бетинде эр солтоной эрениң бу жалгандан көчкөнү атаке эки тизгин бир чылбырды өз колуна имере тартып адеп сардар анан баш сардар атанды акболотун булгалап баскынчы жоңгордон ата журтун бошотту калган качканын текеске сүрө кубалап тынды калмак тынчыганы кытай манжу жандыралдары менен чабышып алышып чек коргогон чагы сатышман көнім тынч атакешим канболондо аман жүргөй дей турган тынай бий жүрө жүрө жүрөгү көнүгүп сөөгү да үйір алды жоболоңдо жооп ата атакеши да чарбаға бүйрө сатышы да агартып анча уул кызарып канча кыз таап колун узартты небере артынан небере сүйгүздү айтор бала чакасы очор бачар төрт тарабы кыбыла жазмыштын жазганына ыраазы көңүлү каркы бар биргем дүйнө деп өксүй калчу бир ғана жағдай бар тынай бийде ал жағдай, көнүм ток деген сатышына жок анын тун байланышты. байланыштуу сатыбалды эркек уул тапканда избасар неберенин атын тынай бий өзү ырымдап койгон сырттан куруткан ичтен ириткен жонун мизин окоп ушул неберем акжолтой эл арасы тынч болсо деген тилеги де. Жоғ қал да жоо басарын жоого аттантмак тургай жанынан чыгарбай кайда барса ээрчитип канатына калкалайт алды мынчалык баласак болчу эмес деп тун тыйганы бар тынай бийдин тыйганы менен өзү да байкабай калабы айтор устуканын тун небересине карматып өзгө караан жоғында өөп жыттап алат эки атасына тең эркелеп өскөн жообасар эми минтип кырктын кырынан ооп калды эбак үйлөнүп жайланып кырктын кырынан ашса дагы ошол жобасар бала көрбөй ымыркай жытын искебей келет келин ырыскылуу ырас көрүнсө да согончогу гана эле кемгиче бири кем дүйнө ушул неберемен тукуму уланбай калабы көчтүн соңун ким көктөйт деп убайым тарта баштаган карт бий тынай бийди бушайманга салган небереси жообасар жоочул эмес өнөрчүл уста чыкты керкүч отун колдон түшүрбөй күнү түнү узанат жай кышы эрмеги эмгек жонгону жыгач эмне бүтүрөт дебейсизби бешик чабат арча бешик жарык дүйнөгө ыңаалап келген ымыркай бөбөктөр жообасар чапкан бешикке бөлөнөт уста улам жаңылап бешик чабат улам жаңы нәрстелер төрөлөт ошончо жылы тынбай узанып манап насилин сарбагыш саяқ, саяк азык урууларын карк кылды арча бешикке кылуу кайсы үйдүн босогосун аттабаңыз чыгдан тарапта жоо басар уста белеги колу билги мээнеткеч небереси чапкан бешиктерди көргөндө дөөтү колдосун деп алкайт тынай бий алкаганы менен ичтен кейип өзөгү өрттөнө жалбарына көктөн суранат ушул бешикчиме ыңаалаган кызыл эт чүрпө ыроолоп тукумун улай көр көкө жоо басардын жагдайын көйгөйүн атаке да жакшы билет куба калмакты ата журтту бошотор чакта атаке сардар башы ар октуга чакырык үндөө салган жылга жыбыттан жылжып аккан суулардай калың кол жыйылабы кыргызда жыйылса жөө жүй жалаңды ким тондойт курал жаракты ким сомдойт төкөр уста төкөлдөш жеңди түрө киришкен бул ишке кол өнөргө ыктууларды темир ийлеп жыгач жонгон мыктыларды иргеп жалпыга жетер жарак жабдык беш каруу сого баштаган сатыбалды агасын да чакырып ушу усталардын катарына кошкон атаке анда жердигинен бүйрөө чарбачыл агасы окчонтойдон ок сууруп саадак тарткандан көрө ошол окту куюп отту көзөөгө маша экенин туйган жаңылбаптыр көрсө төкөр уста төкөлдөш менен сатып сатыбалды кара үңкүрдү көзөп меш қалың тері қаптатып көрік орнотууга белді бууп киришкен атакенин да түшүнүгү арбын бул иштен жоңгор хандыгында швед ренат аркан орноткон темир зоот чопо мештерди көрүп кара бұра замбирек жазайыл мылтык жасалып беш каруу кандай сомдолорун билип калган баш сардар өзү баш салып өзі көзім өл жасады жарақ жабдық ишине усталарды тескеп улуу ағасы менен учурашып тұрат күн алыс адеп барса сатыбалдынын жанында бооруна қарала турала бор қоқтағынған, тез тиер бала тұрып тұр. дөөшүгө дөшігі ийлеп балкасына көмек берчү барсқаншы болсо керек деп болғып, жөн жай сұрап қойды. байке барсканчы мыкты көрүнөт кайда калтырат элем тентекти деген сатыбалды этек жеңиндеги эбакы пырды күүнө ээрчите жүргөнүңүз жакшы деп коштогон атаке авалды түшүнө ағасының көңүлүн жайғара. эл ичинде кеп бар эмеспи эне көргөн том бычат ата көргөн оқ жонот анысы кандай уулуңуз жообасар узана берсин карасам кудум өзүңдү тартчу түрү бар ылайым дөөтү колдосун жигит бири шаймерден сүрөсүн сатыбалдынын сырын билгендер анын уулу жообасарды алкайт атаке да ал каададан жазбаган жоболоң күч заманда жообасар багалчага толуп баралына келгече атасынын кашында дамаамат узанды убакыт дегениң салаадан куюлган кумдай экен антип минткиче далай жылдар агылды атаке ар жолуккан сайын сатыбалды арманын айтып жаман бала көрө деп кейип калчу жоо аягы тынчыган маалда гана бешикчи атанат жообасар боом капчыгайдан самбитал кыркып келип бала чакадан кыз кыркындан тыш бекинип узанат шамшыда той топурдан оолак жүрүп жасаган белегин ошол бешик той өтчү ырыскылуу үйлөргө тартуулайт ага чейин жообасар уулдуу болду деген сүйүнчү кабарды атаке күн кечтеп эл орунга отурар маалда эшитти үзөңгүгө аяк салды дароо жообасар элүү жаштагы этектей көргөн жарык дүйнөгө баркырап ыйлап түшкөн ымыркайдын кабары жоо беттеп жүргөн атакени да катуу кубантты чын пейилден чечекейин чеч жарды өз балдары карабек таштанбек солтоной абылай байшүкүр жанкиши атүгүл там туң баскан сартай качан кантип кайда төрөлгөнү деле так эсинде жок жообасардын иниси жообасар бешикчинин избасарлуу болгонун жакшы эстеп жадынан чыгарчудай эмес ноктокердин элпек жүрүшүнө чайпала жолубай менен жолчу коштой жол арбытса да усталарга тараза жылдыз тарарма алда жетти салам айтқан, алик алган бир жан жок чарчап чалыккан немелер туланға узун туурасынан сулаган чапанды айкара жамынганы биринин жамбашын бири жазданганы бар кандан капарсыз ой буларың Жо чабат менен иши жок тек кырылып калганбы деп ичтен кыжырынган баш сардар адатынча айкырык сала бакырмак балким ким бирөөнүн жонуна кара камчы ийлемек бул ирет өз ачуусун өзү басты түн бакырдык эмеспи тынбай узанган усталар таңга жуук гана көз ирмегени байкалат жерге жарык тарар менен иш кайрадан жалгашары бышык ноктокердин тизгинин жолобайга сунган баш сардар ар жерде дүпүйгөн карандарды аралай басты эми эч кимисин кызуу уйкудан чочутпады көөрүккө чукулдай келе анын бир ыптасына коңурук тарткан агасы алдыны тааныды кар бары баратабы жарыктык эңкейди жүзүнө чокчо жерде сакалы асманды тике көзөгөндөй бырыш баскан узун мойну укуруктай созулуп калыптыр оркойгон сөөктү кокосу алқымда бүлкүлдөй жылат агасынын жанында көөрүккө жонун такап бышылдай уктаган ким сатыкеңин уулу жооч алыш кыркма сакалы кырк бешке чыгып калса да атасынын жанына ыктай жантайып талыкшыган шекил жамажай ууртунан шилекей агып жакасы сууланып калган жыгач жончу керкисин колдон чыгарбай ооба мизин жерге жантыгынан жаткызып жыгач сабын тизесине жөлөп учунан чыгарбай кармап алган ким бирөө тартып кетчүдөй эки тизесине салмак сала чөктүшө үндөбөй отурду башы. агасынын эриндери бүлкүлдөй уйку соодо оң оптасына оодарыларда ғана дабыс шығарды. саке амансызбы жердигинен сак алды кимдин доошу чыкканын ким келгенин узатпай түшүндү бирок ал дагы узакка тымып калды сокур молдо жетелеп кетті силерди жоо катуу уктап жоо «Чүш!» деген ағасы сатыбалды сөмөйүн еріне тақап, көрүк басып чарчады уктай түшсүн уул кырк бешке келген немени дале уул деп жүрөт сатышың Ал аяйт баласаак агасына сүйүнчү кабарды сүйінші айтуу кыйын экенин атаке мына ушунда бир сезди агасы ишенеби жокпу кайсы сөздү оозанганы оң байке деди демин жыйган иниси айылдан кабар алдым Үй, деп ормой калды сатыбалды деги айыл жак тынчпы жообасар басар улуу келин дей келе адатынча барк этти келе қолды байке бешик боо бек болсун ушинтип айткан атаке сардарбашы өз ағасына ыктай оң колун ийнине арта салды Атала агайындар жер тиктей телмиреп отурушту атакенин колуна тамчы тамгандай болуп көккө көз жүгүрттү көрсө көктөн жаачу жамгыр эмес агасы сатыбалдын эки көзүнөн аккан жаш жерде сакалын жууп тамчыдай тыпылдап тама баштаган тура коюңузчу жарыктык деген сардарбашы жоокерлик мүнөзүнө басты уул уктуңузбу уул экен бул небереңиз май көтөн болсун өзүңүздү тартып уста болсун жаныңызга кубат болсун баягыда жоо басарды алкачу атаке эми анын жарык дүйнөгө баркырап келген избасарын алкады ээрчишкен эки агайын оолактай баса сүйлөшүп кырк бешинде уулдуу болгон жообасарды ойготушкан жок көптөн күткөн тилеги көктөн кабыл келген жобасар киркисин колдон чыгарбай таттуу уйкуда эле сүйүнчү кабарды таң нурун улай угар жобасар бешикчи жообасардын тун танасы ыстанбек чыны менен май көтөн уул чыкты бу жарыкка өзү жалгыз келбей аркасынан чуурта ұйбақ, балбак деген эки менен эрке карындаштарын ээрчите келет бешикчи жоо басар өз киндигинен жаралган чүрпөсүнө ыстанбек деген ысым ыйгарган себебин агайын туугандар айттырбай түшүндү келин экөө эңсеп зарлап эбак кеңешип сары май тоңдуруп кечигип тапкан уулга алдыртан тон бучуп керек ыстанбек деген ысым бергени таштанбекке уйкаштырып койгону анын жайы өзүнчө таштанбек менен ұстанбек эмчектеш деген кеп бар эл ичинде Оқторқой жайлоосунда бийлер менен билгилерди чогултуп кеңеш отырған отурган атаке өз үйү тарапка каттаган субай атчанды байкайт карааны көзгө тааныштай суроо салса жообасардын аялы өз келини экенин айтышты ошол караан боз үйгө баш багып тез эле кайтты келгенинен кеткени тез өңдөнүп калды эмне бале болуп кетти деп элтейген атаке мингичин сылай бастырып алдынан тосо чыкты үйгө кайра тартчы балам шашпай сүйлөшөлү кол арага жарап калган кара бек боз үйдүн эшигин кең түрө көтөрүп кайнагасынын артынан ээрчий кирди келин чочулаган түрү бар босого тушка жүйүртө отурду атаке камчысын керегеге тушка кыстарып эриптада керегени далысы менен жөөлүй мандаш урунду байбичеси бегимжан бешикке башын жөлөп өңү чөптөй бозорып отурган экен келин да үндөбөй күнөөлүүдөй жер тиктейт абысын арасында бир мандем бар экенин болгоп атаке аныгын билгиси келди айткыла деги тынчылыкпы бегимжан кубарып дал келин жолугунун учу менен көзүн басып бышактап ыйлап жиберди тынч деген келин абалды түшүнттү аргасыз Жо иниңиз жиберди эле Бұл дүниеден баласы тағы өтөбүзбү дейт таштан бек келиндин тілі күрмелді. түшүндү атаке Жүрек жүлінді мұздақ сел каптап кеткендей болса да сырткы тонын сыйрыбай зымпыйып тарапқа тарапка ек екчеді жоқ бегимжан кеп қатал чудай эмес қанша деген менен жайыл батырдың қызы эстүү жан пе қыңайған башын көтеріп қарышқан қолын бошоты, бешиктен арылай жылды кымырына каралдым кантейин дегендей түр таанытты эстүү аял заты байбиче деп доошун сабырдуу чыгарды сардарбаш ээри карабек менен таштанбек кара киндигибизден чыкса да сен экөөбүз жалпы ел журттун атасы энеси болып барабыз таштаныңды жоого жөнөтүп жатқан жоқсың, алыс кетпейт азырынча эки үйдүн арасында эркелей турсун ооба анда барып мында келип эркелеп бешик бешикчи менен мобу келиниңе дагы эрмек керек атайланып казыгын табат акыры сардарбашы бий атанган эринин бул сөзүнөн кадимкидей кайрат жыйнады бегимжан байбиче баланы оропчулгого келиндин адыр алы келбесин сезди да өз колу менен жылуулай бекемдей таңды жообасар кайниси жасаган карабеги менен таштанбеги катар жаткан бешиктен баланы алып атасына сунду таштанбекти сыртқа өзі көтеріп шықты сардарым бегимжан менен атакенің куттуу үйіндегі жообасар чапкан бешик кур калган жоқ. Қарабек менен таштанбектен кейін атаке сардарбашы қыздарын айтпағанда он 11 эркек киндик уул табат таштанбек ырасында эки үйгө эркелеп ыстанбек ага буда ыйбак балбак инилери төрөлчүдө бегимжан өз апасының қашына қайтып келет кеген шаты бойында ағасы қарабек қайтыш болчуда, да Абылай ерчетіп, абылай ойды ээрчитип абылай сұлтанның қолын кайрыйт таштанбек апасы бегім жанға қайрат айтып қаралу күндерді қашынан чыкпайт жоо басар бешикчи жоого каршы тікелей чаппаса да жоокерлік замандың азабын тартты мүшкілін чыдап көтерді қолынан көрү төгілген уста қадырын жат душмандар ғана емес өз ағайындарыдағы дагы түшүнө бербеди белем атагы ала тоо ашкан сайын анын өнөр шыгын кызганып же жөн эле тамаша чеккендер арбыды э эмнесин айтасың Заманаң бөрү болсо бөрү бол деген кезеңде ұстакелер, өнөрчүлөр унутк калып баасын албай қалыстық дегенін качат тура куучуңдаган төрөлөр менен купшуңдаган байлар карапайым калкты эмес кара курсактын камын өздү жуушатып өңгөлөрдү мал катары жумшап алгысы келет жоо чапты жоо келет менен иши жок жообасар узанаа берди узана берди сары талды арчаны иет кыкка көмүп кургатат кабыгын арчып кайра түзөйт ышка кармап кайра жибитет өнө боюн кынага боейт чарык менен көктөйт ошонун баарында ойго чөмүлөт санаага алдырат ар жыгачтын сыны бар ар бешиктин сыры бар өткөн кеткен окуялар қар кыралай сабын бузбай көбүнэсе чар жайыт көз алдына имериле берет Өгіні жок кокуй өгүнү эмес таштан беги талаада ойноп жүрчү кезде шамшынын белин ашып бараткан таластык саруу жигиттер көөрүк тушка капелет кайрылып калат көпкөлөң немелер көрүнөт алеки саламга келбей демитет эле демитет уста аке биз менен жөнө кең таласта уста жок бизге барып мен болгону бешик чабам деген жоо чалыш а бизге ошол бешикчи керек жүр учкаш көөрүктү күүлдөтө үйлөп керкисин жаңсаган устанын баш чулгоганына карабай аяк колун байлап адыраңдай чаап жөнөштү шамшыдан кочкордун кара колуна ашып андан самыр түшчүдөй талаада ойноп жүрөт деген таштанбеги анда курбулары менен кол курап кутуларды кубалап жетип бешикчи атасын таластын белинен ажыратып калбадыбы абийир болгондо бешик демекчи бул өнөрдү жоойч алыш бекер тандап қалыппы бала жытын ымыркай исин аңсаган байбичеси экөө ошол бешиктин айынан самбит алы ийген устанын көзүнө дагы бир элес тартылды кай жыл экен айтору жашыраак кези Таштанбеге беги колго тие элек тетиги каптал беттеги караган черден бир караан берилей суурулду көг ала айгырын күүлөнө теминген өз абасы болоттун эсенкулу экен эрден зор денеси эңиле бере майсанга чөк түшө жыгач ачтаган жооч алышка кеп катты бакылдай эш илгери устакейиним айтканыңыз келгей болгой аттан түшүп чалап ичиңиз зарурат иш батыр атабыздын камы менен алты улус алты ай кыргыз алты алашка даңкы тараган баатыр атамын акыры минтип акка кеп кыябын аңдып калды жооч алыш ооба болот баатырдын бул жалгандан узаганын кайтпас сапарга акка моюн сунганын аңдады бирок бала чаканы кабарга чаптырбай аза кабарды эсенкул өзі угузгандан улам түкшүмөл суроо катты Қачан? Батыр атаны баарлап барктап узаталы өлінің баркына жетпей тирүү байыбайт деген эмеспи атаке сардарга өзүм айтайын деп чыгып Қапталдан саға сага ә, барайын Атауыздың ыйманы саламат болгой моул бешик қолды қармап дингеге катуу тал ийилгиче уста ақтана қалды ұшын айтып Барғанды ғой. Зару арт ем саға бір зарлы жұмыш бар барып атауызға топырақ салайын Топырақты түйіп бер батырдың сөгін апарып арстан бабаға жердейлі түйген топыраңды қабырына мен салып Мен мээнетиңди мен алайын сен айтқанды атқар. қолдан келсе дал сенің қолыңан келет Сөгі арстан бабаға одарылбай жетсін батырдан табыт жаса табыт Қажына беріп кулагын каңырыш тартып калганбы табытты төгүп артчудай ықты жеңіл татына чап жоочу алыш устанын оозунан сөзү түшүп бир башы екі ошент есенғұл бычымды қадағалай бышты Таңға қалбай табытың даяр турсун Е, эсеш ага мен бешік чабам біле биле бербейт ел элтең ете қалған атчан неме қашы қабасты. Текене, доңыз тикине бешик чабасың бейчелге гүлтік тағасың көтөнгө башқаны билбейсиң өлімтік. табыт чаап көрбөпмүн тақыр көрбөсөң көрөсүң өзің жатып көр Жоқ менің боюма чене жоқ батыр атам менден да зор кенен жатсын табытты кенен чапкын мен бешикчимин эсенкулдун көзүнөн чар чымын учуп заары бетине чыкты көгала айгырдын көкүрөгү менен урдуруп өтчүдөй теминди жыгачтан жыгачтан айырмасы жок төрт тактайды түзөтө таштап койсоң оомийн ошо кыйынбы сага табыт жасоо колуңдан келбейт экен да энең чайын бүгүнтөн баштап бешикчи атың өчөт табытчы атка коносуң табыттын бетин таанытпасын теңирберген атым жоо басар жоо басар дейт тим эле жоо кыргыч болсоң чабар болсоң ашта жама чегеле асты табыт даярда ушуну айткан эсенгулдун ууртунан ак ит кирип кары ит чыга өз камчысын қарс-қарс карс өтті. чаап өттү кычуусу канбай ачуусу таркабай калдыбы көгала айгырды алчактата келе қамчысын ұстаға шілтеді. бешиңе сенин бүлдүргүсүнүн учу бүлдүрдү кайыш камчынын учуна өрүлгөн чүкөдөй коргошун жоочу алыш устанын чыкыйын жарып керсары жүзүнө кызыл кан жайыла берди чыкыйдан сызылган кан бешикчинин ээгине жеткиче эсенкулдун караны алыстап кетти эрдемсий сөгүп барат дали энеңдин чайын үйүн өрттөтөм табыпчы атка кондурам атакеге айтпасам эле арамды жоочу алыш устанын ошол жараты карттанып бүтсө да узанып жатканда не жай тирликте оң жаккы чыкыйын сыйпалай калмай адаты бар Жараттын орду эчак жамалганы менен эсенкулдун камчысы калтырган так өмүр баки өчөр эмес өзү да байкабай чыкыйын сыйпалаган жоо алыш кечээ жакында болгон окуяны эстеди анда эсенкул эмес атаке агасы келген байбишесин туурап бий деп атайт ал агасын кызык бий агасы күндүн жарыгы жетпей тургансып ар дайым түн ката издеп келет баягыда ыстанбек төрөлчүдө дагы усталарга түн ката келип сүйүнчү кабарды атасы сатыбалдыга угузуп жооч алышты ойготпой кетпеди беле адатындай бул ирет дагы эл орунга отурган маалда келиптир кантсин таңды кечке узанган жоочу алыш бешикчи талыкшыйт тук эткенден уйкусу катуу дагы жакшы шоораттан улам көзүн бардай ачса бий агасы кашына чукулдап калыптыр кең жайылган кементайнын этеги устанын жүзүн желпий өттү деп коет бий агасы өз этегин жыя тартып уйкудагы устаке ыкшоо опшолду түш көрдүңбү деп өктөм сурады атаке көп эле көрөм деди жооч алыш айт эмнени деп алган устаке маң маңөдүр даң өдүр кейпи түш менен өңдүн купуя эки жээгинде айдын нурунан алаканы менен жүзүн калкалай көзүн бардап ачкан жоочу алыш муну айтты үч ирет түш көрдүм үч ирет тең манап бабаз маңдайыма келди чукул келди өзүңө окшоп үч кайтара сурады менден адегенде колуңа комуз аласыңбы деп сурады анан колуңа керке аласыңбы деди акыркы келиште колуңа кылыч аласыңбы деп сурады каны кызуу сардардын ичи бугуп жанар тоодой тарс жарылды сен эмне селтейип қалдың. бербей калдыңбы бердим жообумду кылыч кылыч дедиңби керки дедим үнүн бастай чыгарды жооч алыш маңроо манаптан жыккан маңороо сенсиң жоо жакадан алып атса кытайманжу чүрчүтту кырып атса жоочалыш экениң ырас сенин демитпе бияга деді жооч алыш кайратка мине керки сурадым мен кылыч өзіңе тийбеди беле кылыч өзүңө тийбеди беле ырасында ар адамга ар тагдыр ар пендеге ар өнөр буйрат белем бөлі бу жалганда атакенин колу белине оң ыптасына байланган акболоттун сабына урунду бешим жылгасынан төмөн чуурта үч агайын манап насили басар кубат алма күчүк ээрчише бастырып келет сатыбалдынын үч уулунун тең мингени тың жүрүшү шайбырлуу суу жээктей жыш бадал ыргай тобулгу долоно чөкчөйтүп үйгөн чөбү бар чөмөлөлөр күнгө боорун төшөп аргы да чачырайт сайма чыктай көктө торгой сайрап бөдөнө жорголойт аяк алдынан бытпылдык бытпылдык бейпилдик менен берекенин белгиси мол касиеттүү сары өзөн чүйдүн ушул кою оозун күн жүрүш төшкү тоолордун насили манап бабадан төлгө ташы хан түлкүнүн тынайынан тынай уулу сатыбалдыдан тараган урпак конуштайт сарсейит сарбандын сатыбалды уулдары делинет эл оозунда кубат менен алма күшүк үзөңгү кагыштыра алданени бажактай аңгемеси кызыган эрдемсийэрден чалкалай ыкшый күлүп калмайы бар экөөнүн айтор ак көйнөк көңүл жай адеп чыккандан жоо басар жаштарга жакындай ынтылды эле тар коктуу үчөөнө тарды кылчудай тизгинди шалкы таштай эки соңынан соңунан акмалай келет мейли бастыра беришсин жол ылдыйлап кушурулган сайын жообасар оң капталына оодук сала өз көлөкөсүнө сүйсүнө келеби же қиялы кыялый санаа бышырган түрүбү үч ағайын ичинен жарык маңдай жайдаң мүнөз кубат мырза күнгө колун серепчилей ар кубулушка суктанат ана бурана касиетиңден ғағылсам бурана бу биздин бабалар қала салып шахар сомдогон маалында антпесе тиги бурана ооба ошол бийик мунара сары өзөн чүйгө көктөн түштү дейсизби бі? бабалар билген да деп баш ийкиген алма күчүк сол ғапшытта бой керген буранага көз майын агытты баласагын қаласын карахан бабабыз салдырган деген кеп бар Қарахан анда эрке мүнөз шайымын жалгыз кызын жоодон жашырып ошол мунаранын кылда төбөсүнө бактырган имиш ага жетүүгө сырттан жол жок мунаранын ичинен гана тик оролмо шаты чыгат билем билем деп тыбырчылады ат жалынан кубат эчен ирет чыкпадыкпы төбөсүнө бала кезде көгүчкөн бак теке алып өйдөлөгөн сайын шаты ичкере берет жат адам өтө албастай касапты карасаң ханшайымды каракурт чагып өлтүргөн дейби кара хандын акыры канти экен Қаланың өзі қайда азыр узак аңгеме устаранын мидинде одарылған дүние деген ушу бар нерсе өзгөрөт өчөт Жоқ нерсе қайра жаралат тура Ниетінде азулуу акыл кеп айтсам деген алмакүчүктүн дошу тыма түшіп, бүшүркөй суроо салды тебереги үй бекен не чөппү чөмөлөбү бурананы беттеп баратсак қайдағы чөмөлөнү кеп қылғыдай. эмене көзіңе чөп түштүбү не капталыңдан кара курт чагып ийдиби кубат тийише сурады алма күчүк камчысын бетмаңдай суна суроосун кайталады те берегини айтам чатырбы же чымбы а чым коргон чыгар чүй суусу салаалана аккан туштагы чым коргонду эске сала кубат жөн салды жооп узатты бирок алма күчүк нускаган камчынын учун туштай карап экидей эр кашына ынтылды өз санаасын бышырып келаткан жообасар дагы ики икиден улам үзөңгүдөн обдула тигилип ээң коктудагы караанды ажыратты жалгыз үй жарды жалчы жатакчы чыгар деген алма күчүк агасына жалт бере кылчайды да кайра үзөңгү тебмине чүчүлөдү алга үч агайын чандыр желишке салды өпөңдөй жакындай келе кийиз туурдугу жасалгалуу сөөк жыгачы сөөлөттүү ак боз үйдү көздөрү чалды Қабығы арчылған мамыда каңтарылуу ат кермеде желіне жер чийген уй аргамжылуу музо жаш музо жаңыдан байланған шекіл, арқан жіпке чалынып төрт аяғы титіреп тұрады демек бұлар жақында қоныштаған, дүбір утурлай шыққан киши қолын бооруна ала добыштады. ассалому алейкум мырзалар үш ағайын үрпөйө жөндөп алик албаса дагы сыпайы мүнөзүнөн жамбады үйгө түшүп ууз татыңыздар билгилер өз конушунан беймаалым үйді, бейтааныш жанды көргөн мырзалардын кабагы кирбиң кыртышы жука кайдагы үй качанкы ууз ооз учунан алейки салам демиш болып, жай сураша келишсе мындагы жатакчы не чалғы эмес бейтааныш адам түпкүлүгү азы болып болуп чыкты анын үйгө түшүңүздөр деген кебине анчейин жиби үзөңгүдөн жеңил желпи аяк үзбөс түр таанытты адаша келген бирөөлөр жериңди жер деп түндүк көтөрүп турса ким жибимек ээн жерге суроо сопкусуз түндүк көтөрүп алган адам эбиреп жебиреп не кыйды не кыраакы көрүнөт ара чолодо жай маанини түшүнтүп үлгүрдү агайындары менен араздаша таласка көчүп кетип кайтып келаткан даы кербез имиш кубат мурутун жаны сүртүп каадалана сүйлөдү кай азыксың өзү кашкелеңдин урпагы болбо капыс ыраас ырас қашкелең батырдың баатырдын сийдигибиз бычман дейт бизди сарбагыш ичи мобереги кочкордун ак жар көк жарын андан соң ат башынын төрүн жердечү элек азыктын бычман ұлынан тарайбыз айтыке деген мен болам мырзалар ақ жар көк жарыңа ат жабым жер қалып мындай эмне конуш дебесиң бычман арғасыздың иши чарғасыз тууганга таарынып агайын иче араздашып кетүү ал эки саатта тура таарынбай кайтуу кыйын экен тууган журтка таластан берки жолдо арыды качтык абигер чектик кылычын кайрап кыш келет сары өзөн койну кенен эмеспи сарыбагыш агайындар батырар дедик анан калса сарала уй тууп калып чөбү түшүп музосу тыңгыча ушунда экинчи жагы акылбек менен арыгым жете келеби деп күтүп аркаңан куй келеби акылкөй ақылбегім акылбегим ыққа. эле Қыза ызакор арықтың терісі жұқа, арманы аттын башындай ат башының суусундай бөксөрөр эмес али башынан алған жарақаты, чукыйга тиген ғамчының уусу тарағыча мейлі, таласты мекендей тұрар. Гендік қан, тамған жерге ақыры ақылбекті қоштай келет ээрчишип келбеген ким бар елі жұртына. аларың келгиче жазылғы чағачан, качан кадырлап таарынчыңа түткүдөй биз ким элек кубатдале өктө сүмбөлү үч мылтыктай үчөөң бирдей жарашыктуу сөөлөттүү экенсиңер мырзалар биздин бычмандын үч уулунун башы да акыры бир күн кошулар деген азык кашка тишин кашкайтып жасалгалуу боз үй жакка бакылдай доош салды байбиче мейман келди ууздан ооз тийгиз байбичеси кармала түштүбү айтор тышка чыккан жок боз үйдүн эшиги кыңайып ачыла бой жеткен кыздын тал чыбыктай карааны көрүндү жалпагай аш табакка үч керден ұл көтөрүп алган кыз колунда аш табак көл бетинде кайыктай калсылдайт бирок чайпала баскан жарыктык анысын төкпөй чачпай жылдыра келіп, қылғыра қарай ат жалындағы мырзаларга сынды. элпек эңилген алма күчүк менен жобасар ууз майы үстүндө ат жалынан чалкалай жутуп тамшанды абали ұз болбосоң кое кал өркөнүң өссүн ананайын кубаттын мингичи аштабактан сестене терс айлана окуранды бычман азык кызыл гүлдөй бой жеткен Қызына дем берди а чочуба өде балам акыркы керденди ат жалынан кубат мырза элпек эңип алганы менен ууз сүт алып бир тамчысы этегине төгүлө берди атына ызырына түштү кубат тпру ит кыялы иттин сийдиги акыркы сөз оозунан кандайча атылып кеткенин өзү да аңдабай калды курч мүнөз мырза керденди кызга кайра сунуп четке бирээкте кой майрек турган жообасардын суроосу абалды оңоду сыйкы акбоз үйдүн сөөгү кимдики капырай е деп күрсүнүп алды үй ээси азыктан чыккан акылбек уста дегенди укканыңар жок беле ошол колунан көрү төгүлгөн уста ошонун өзү мага боордош сөөк жыгачтын таластын ан қайың талынан камырдай илеп қатырған қатырған, адатта жоош жобасар ашыға сұрады. Ағауыз бұйылча кайтпайм дейбі? Ағауыз деген сөзден боорумалдык туйған бычман азықтын жүнү тирилди Қызына бара бер дегендей ишарат жасап жобасардың сұросына жауап беру орнына қайтып тактоо салды бар беле қағылайын? тааныбай анан ақылбектің дөөтүсү адигине тағайға бештен белгілі мен да маалында абыкемен талим алгам емнеге қабары жоқ, қармағаны аз деп жүрсем Қолынан шыққан буюм таймы көзгө урунбайт деп жүрсөм ақылбек кейін соңы соңу эркинче узанбай калбадыбы ойлогон ойды кыстаган турмуш жеңет болып экөөбүз ағайын ішінен ыража таппадық не тышқа мұна жабатпадық аяқ басты жиып алсақ ат чаптырып алдырам көчүн аныңыз дұрыс, абдан дұрыс абыке келгиче сары өзөндү эмин эркин жайлай бергиле ушул коктунун койну күздө ыктоо жазда жайлуу кор кылбай каралашып турабыз бөлөк кезеңде сөздөн ишти артык көрүп бейчеки үндөбөсө эле жообасар бул ирет жанындагы манап насилинен оозуна бүтүм айтып чечимди тез бычып жиберди ага каршы чыгууну не кубат не алма күчүк эп көрбөдү кансин акылбек устанын атын угуп эбедени эзилип кеткен чыгар деп болжошты ичинен ушуну менен сөз бүттү акылбек устанын агасы бейтааныш азык айтыке сары чүй боорун жердеп кол башындай сай жегінде күздөп кыштап калды жалгыз үй хан түлкүнүн тукуму тынайдын сатыбалды балдары ага сырттан каралашып кароолу болушту азык айтыкенин үйүнөн ууз кымыз таткан үч агайын күндү болжоп баягы коту өрлүктөп келчү учур да жетти бул ирет үч агайын ээрчите бастырбай жообасар менен кубат кечирээк келип түштү козусун бөктөрнөп кымызын артынган чарбачыл алма күчүк анда айтыкенин үйүнө эртелей бастырган экен үйдүн бурчунда бойго жеткен кыз отурганын кантип байкабай калсын баамчыл мырза ага адеп көргөндө эле көзү түшкөн жат уяга кыйбас жан экенин түшүнгөн кийин соңу куда сөөк болушуп айтыкенин кызын алма күчүк тооке деген уулуна алып берет тоокеден жүрө байсаба токсаба тарайт акылбек уста менен арык бир жылдан кийин таластан көчүп келип сарсейит сарбандын урпактарын шынарлай бурана элинде бирге жашап калат жообасардын деми менен акылбек уста кайрадан унуткан өнөрүн улап экөө жанаша узанат бармагын тиштей кекенип калган бир гана кызуу кандуу кубат мырза болду баягыда қыр өрүм чач кызгалдактай кыз бала ууз сунчуда аты неге терс айлана кошкурду өше туғын са үшін, қылмаңдар жаңжал бұқар жырау, жок сарыаркадагы ордосунан түз эле сары өзөн чүйдөгү кырк уруу кыргызды кырайын деп аттанган жок абылай орто жүз ханы адеп ат башын ташкенге тиреди эңгезерде эшим хандан кийин колдон колго өтүп талашка түшкөн бул калада азыр кокондун таасири бийлиги күч кокон дегениң эмне бек дегениң ким бар болгону элүү жылдай илгери букардын койнунан бөлүнүп чыккан кокондук сарт эми букарды кой ташкенди талайт деген эмнеси булардын катынын колуна катырып бербесе казактын төбө бийи төлөнүн сөгү ошол ташкенде тынч жатпас атасындай болуп калган төлө бийдин арбагы азыр эми орто жүз ханы аталып келген абылайды дагы тынч уктатпас ошентип абылай бир миң жети жүз жетимишинчи жылы кеч көктөмдө ташкенди кайрадан Қазақ билігіне қараттыда, да жалпы қазақ ханы саналған ағасы абылмамбет ордасын түркестанда бекем чыңады Барғанада аптап алоолоп жер күйө сыр менен арыс бойлоп ел аралады желп еткен жыл аргыга колтугача балқаштан күн жүрүш илени жогорулай өрдіді. талас олуя ата меркені қиғай өтіп, ақчиге өргіген кезеңі о анда сайрам чымкент сузак кожент менен жизакка жетип алты шаардын капкасын тырп эттирбей ээлеген жетинчиси ташкенді амал менен алды деңизчи бирок ангрен боюнда жол тұрығын қоқомбегі ердене эрдене кырчылдаша салгылаша акыры куйругун кыпчый зыр берди жети шаарды арбын алық салыкка жыккан абылай көздөгөн мүдөсүнө опа тез жетти сары арқадан үч миң кол менен чыкса мына эми аргын найман керей уақ баштаган башкалары ортодон улуу жүз қапталдан кичи жүзү кошула отуруп сарбаз саны түмөн ашып он беш миңге чукул соңку жылдары ээн жайкын турмуш кечирген жигиттердин эңсеси көтөрүлүп колу узарып калган белем колу узарган казак сарбаздарынын ангренде чайгашта бирок көңүлү узарбады моокуму канбады дал кокодон аларда эрдене бек коконуна жалп берип кайрылбай качат деген эмне абылай анын артынан сая түшпөдү анткени өзі да жарақат алып ат жалына өбөктөп көзү карайлаган жагдайы бар чарайына зоту болбогондо түтөтмө мылтыктын коргошу огу көкүрөк сөгүн көзө бөтөр беле абылайдын мына береги калың колду кыйла бир уучка кармап туруунун өзү кыйын түркестандан чыккан калың кол оор көлөкө калың тумандай жыбылжып олуя атаны кыйга өтүп меркеге чукулдай келатты Балқастан күн жүрүш аңыракай боюндагы алтуркай ала тоо этегиндеги олуя ата меркенин шыбак оту шыраалжыны он миң атка чак келбей турганын кара ошол он миң атты этинен түшүрбөй эбинен кетирбей сактоо үчүн ала тоонун жашыл тулаңын чалдыруу зарыл эңгезерде он миң жоокердин кара курсагын кампайтып карынын тойгузунун жападан жалгыз жолу бар ал жаңы курмандык табы. колдогуну мойсоп жолдогуну жалмап жүрүп отуруу Көшмөн элде көнө салт калыптанган ага көшмөн кыргыз кайсак да тегиз баш иймеги парз аргымактын өз анты бар үзөңгүгө аяк салып ат жалына кондум дегениң үйдөн тыш узаганың куралдын өз шерти бар найзамдын учун бүлөттүм кылычтын мизин түлөттүм дегениң урушарга жоо урунарга тоо издеп жөнөгөнүң анткени алкынган аргымакты тык токтотуу кандай кыйын болсо жалаңдаган кылычты кайра кынга киргизүү ошондой эле мүшкүл жоболоңду баштоо жеңил токтотуу кыйын ала тоо этегин таарып түшчү шамшардын мизин майтарып калың колун бет бетинен таркатып жиберүү абылай хандын дагы амиринде эмес ал куданын барманында калды эми айчылык жолдон аттанып келип эрдемсиген баатырларга жеңиштин эролжо деген жеміштен дамын таттырбай аз жылан ач жылаңач арабөк кантип кайтарасың ташкенден тартып алган азыноолак алтын күмүштү арқадағы ордосуна жөнөткөн абылай аны үмчүңдөтүп үлөштүрө келсе жер жайнаған жигит жарандын кимисине жетмек кимиси канагат алмак жети шаарды басса дагы колуна жети теңге илинбеген эрлердин эми кабагы салыңкы кадыры бүркөө чапчы жолдон кайтчу жол кыйбат азыр эгер артынан эрчиген түмөн кол эр олжого туйтунбаса кантет катын баласына каадалуу кайтпаса кантет абылайдан кайрат кайткан экен алакандай кыргызга батынбады деген кеп эрчибейби соңунан эртең эле аттын башын ташкен қаладан шыбактуу тала жакка бурдуң эле эми таладан чиберлүү тоо тарапқа бур кексе хан кокту колотто ээн жаткан жылкыны тала укурук сүйрөткөн жылкычыны чап үйрөнгөн сай сайышарга жакшы деп эзелтен энөө кыргызга кандуу жорук башта ушундайбы ашыкпады улутунган абылай хан кеңеш курду абылай каадалууү үнөөй өйдө төмөн кеп төркүнүн тизгиндебей текши кулак төшөп отурду кылдан камыр сууруган калыс кептин ордуна кынынан суурулчу кылычтын кыңгыры өөдүк болду шекилдиү бул ирет андайлар көкжал барактын ысымын туу көтөрө көкүтүп шейит кеткен жапектин арбағын жамынып кек менен өчтүн көрүгүн дуулдата үйлөштү беш бармак тең эмес мындайда агайын арасына жик куру намысты курчуткандар четтен чыгары бышык коко тикенди үстөмөлөп үйө берсең додолой берсең башындагы гүл гүлдү кантесиң төбөңдөгү күн көрүнбөй калары ырас ошондо да калт кетирбей тыңдады сөз билгилерин абылай хан кулагына илинеби деген тейде казактын чуңгулу деген билерманнын уулу мерт болгонун айтышты дагы бир жаш баатыр кооманды эскеришти жаштайынан жайраган тақтай келсе булар согушта эмес түн жамынған барымтада жылкычы жалчынын союлунан мертинген экен ал эми кыргыздан чыккан Эсен эсенкул момокон дегендер барымтаны атадан қалған кесіп тутуп иледен ары эчен жойлосо дагы эч жазасын тарта элек Ана басы болсо айтеке жырык кой акеңе алати аузуңду сенин гана деп опурулду ызасын баспаган бердикожо баатыр түшүнөт бардыгын түшүнөт бердикожонун ызасын билет абылай атаке жырыктын тек гана атын уккан эмес өзүн да көргөн анабасы атакенин оозунан чыккан сөзүн да тыңдаган абылай баягыда өзү сабалак делинип кара кыргызга туткунга түшкөн чагында жүзүнө парда жамынган атаке жылуу ырай таанытты беле адыр экөөнүн тең жылдызы бийиктеп эгиз элдин башында бири султан хан бири манап бий атанган қараның қайғысы жалғыз Хандың қайғысы жалпы ала ақ ак мөңгөлүү чокулары улам даана көрүнгөн сайын абылайдын санаасы ошончолук туңгуюкка тирелди күдүктөндү жолундагы эки жоргону байлай кетүү эрмек жүз арғымақты айдай кетүү эрдик саналат азыр антсе ала тоолук кыргыздан тышы түктүү ичи боқту жылкы долайым деп ошол он миң колду дүпүрөтүп келмекпи айчылык жолдон қылда куурай бұш әлек чақта, қалқ башына кара кар қайтпас кайтпас кіріптер болу үшін шылтоң шынадай қаққан қазың казың темирдей катуу болуш эп шылтоого шынооң кайсы жок да жол жобосу бар санасы санға чачыраса дагы лам деп ооз жыртпай отырған абылай ордынан копшолуп қойды. осылай алмагайып заманда барымтаға баспайтын кимиң бар қаны? айтыңдар өздерің айтыңдар Сен бі берді бердіқожа не сен Батырлығың рас саурық болса, барымта сарымтаны бетке тартмаңдар. Ауызға алмаңдар. көздегі шылпақты шуқы салу оңай Қара көзде қайтып ойып алу қиын Анау қолсынсаң жетіп тұрған қырғыз жеріне ат қойсақ ертесі қара кө кімге жабылар қазіреті кімге қалар батырға ма биге ме ма, ханға ма тым сөз болып қалды. Оң тойлу учурду акмалай күткөн экинчи тарап көөдөн кере дем ала кеп учугу ынтымак ыйманга чакырган тейде уланды ойдогу ич күптүсүн сыртка чыгара албай бууккан кырбас уулу жаугаш кезек алып сүйлөгөндөн шыр кетти толкун жиреп бараткан кемедей арнасынан агыл төгүл аша чачылды өзүнөн отуз жаш уулу жайыл бийди аксакал кудабыз дей келе иле менен чүй талас менен тараз арасын ирегелеш жайлаған кыргыз билгилерин чет четинен дурус мүнөздөп өттү коңшулаш эгиз калк кантип калмакты бирге чапканын кантип мээнет тартып кантип бирге дөөлөт тапканын эске салды улуу жүз баатырлары менен бийлери коңшулаш калкка боор тарта кыргызды калкалай сүйлөшүнүн түпкү себебин түшүнөт табылай. түшүнгөн соң Бұларды да тіреге басып ийлеп алды Алысқы тоыстан жақынғы көрші артық деп тұрасың ба о албан дулат, чапырашты сендердің құдандалы сөзіңдер бар Қане айтыңдаршы, қырғызға қыз беріп, қыз алмаған алмаган қалды ұлы жүзді. Сен ба жауғаш, не сен ба әлібек қан күйгөн жорукка аттанам десең катындын ысмын атама артыңа қылша қарама? кеп желіші болып сөз учугу сапталбады саамга абылайдын оюндагы аңкүдүктү ким табат таамай сөздү ким айтат бул кеңеште кадимки бухар жыраынын уулу жарылгап отырған. отурган тулпардын туягы алтындын сыныгы сындуу эмеспи тамагын жеңилдей кырып кеп каймагын шашпай калпыйм дегендей деген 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 түр тааныта ар азаматтын үч журту бар деген көндүм аңгемени тилге тээк жигиттин биринчи журту бул ата журту экинчиси кайын журту үчүнчүсү таяке журту үчөөнү тең жигит бирдей кадырлап үчөөнө текши кадырлуу болгону эп жарылгап сөздү сыдыргыга салгандай дурус кынаптап кулактын курчун кандырды жигиттин үч журтун жиликтей келе казактын үч жүзүнүн таржымалына көчтү андан арылата жипсиз шуусуз тор килем токуп алты алаштын санжырасын козгой турган тәрізді. жарылғап бийдин үнүнөн жаштық жалыны сезілсе да абылай андан қарт жырау бұқардың қарғылт добушун ешітіп хан кеңеште отырғандарға угуза оор күрсініп алды Қасиетті қартым оу, Бағардығы үнсіз үнсіз баш ийкей коштоду Абылайдың күрсүнүү жанында орды бош тұрған буха кемеңгер бухар ырчыны жоктоосу өмүр өтүп жатканына өктөөсү жаштар өсүп жатканына каниети токсондогу бухар жырау азыр эмне деп акыл айтар эле хан кеңеште төбө бий төлөнүн каз добуштуу казыбектин аты чуулуу айтыкенин жетишпей турганын кара бирок мынабу жаш бий жарылгап эмненин башын кылтыйтты өмүрүндө жетимиш бир бала көрчү абылайдын көңүлүн мурдатан көндүм аңгеме жибитмекпи казак хандыгынын аброю жетпей жаткансып эми абылай алты алаштын тусун көтөрүп чыгабы казактын 300 жүзүнө мурдагыдай кыргыз кара калпак курама кошулууга тийишпи ой корутуп эчен сана еле отурган абылай анда хан кеңешти таркатып жиберип кесе бүтүм чыгарбады кантип чыгарат Аладыр түн жамына жалгыздай чаап укурук сүйрөтө баратқан бараткан тач эмес астында эки түмөн демек жыйырма миңден ашуун куралдуу жасағы бар бир үмүт өчүп бир күдүк көктөй берди абылай хан көөнүндө Жашпи жарылғап, алты алаш дедиби өгүнү о ооба абылай эми сүйөнөр тоосун тапты алаш, те береги аңыракай талаасында калмакты жирей жалгыздап чаап абылайлап уран чакырды эле сабалак эми хан атанып эки түмөн кол баштап ала тоого жорукка чыкканда алты алаш деп уран чакырат абылай казак талаасынан тынымсыз агылып келіп жатқан калың колду абылай анда түркестанда ала тоо этегинде кармап турушунун дагы бир туңгуюк сыры бар эле жан адамга жаак сындырып ооз ачпас сыр тек гана абылайдын өзүнө айгине ал сырын кийин соң абылай жетимиш бир баласынын Қытайға кытайга ак үйлүүгө жиберген уулу адилге гана минтип шыбырлаган имиш кыраакы болсоң кытайга ыкта ошондо дағы орыстан кол үзбө Оу, кең талаанын кыйды кызыл калтары бир кышта беш түлөп беш кубулат абылай ойрот калмак кырылган соң 1756 миң жети жүз элүү алтынчы жылы кытай ажыдары богду ханга бой салып васал князь делинип аңгире шаңгире тагынган эки жыл өтпөй кокоңдогон кокон беги эрдене чүрчүт ажыдаарына жыгылыштуу экенин алатай кыргызың дагы бээжин беттей элчиликтер жиберет акыр заман келерде ааламды кытай башкарат деген кеп ошондон күчөгөн бир миң жети абылмамбет ханына жана абылай султанына кытайдын 130 отуз келіп, келип бірге бирге чыгууга үндөгөн кимге каршы дебейсизби кыргызга андан нары түпөтсүз түркестан менен самарканга бул арамза сунуштан жүрегі сестеніп, дени муздайт абылайдын заманда тили дини окшош агайындар менен алаканы жакшыртып ынтымакты арттыруудан башка арга Құдай жалғап, бухара төгерөгүндө Персияның надыр шақының генералы уағанда бухара менен қарезімді, анан қандығарды елеген Ахмет башында тұрған бірлік түдіргені Қытай жортулун кечеңдетет бириң өліп Берің қал, Қытайдың сасық саясаты мына Қапырай, капырай борыңды боруңду же дегенді орыста да колдойбу абылкайыр хандын демилгеси 1731 жылы кичи жүздү орусиянын карамагына киргизүү жөнүндө актыга кол коюлат аны туураган орто жүз ханы абылмамбет менен султан абылай улуу жүздөн төлө бий жана башкалар дагы ушундай эле өтүнүч менен кайрылып он жылга жетпей казак талаасынын көпчүлүк бөлүгү орусиянын карамагына кошула баштайт бирок бодондук деген нерсени абылай султан кат жүзүндө моюндаса дагы иш жүзүндө сибир четиндеги жандыралдан олақтап, орус бийлигине ант берүүдөн четте буйтап келет ошентип абылай жети баштуу ажыдаар менен эки баштуу бүркүттүн ортосунда опуртал оюн курууга мажбур кысталаңда ар шылтоону бетке кармап өзү тышка чыга берет бирок керек кезде Ақпашаға арқа тиреп зарыл десе ежен Ханға ыктай калчу адаты калбас кыйды калтардын бир миң жылы ташкенге андан ала тоого кандуу жорукка аттанар алдында абылай орунбордогу орыс обозгері жандырал рейсдрофко кат аркылуу кайрылган мүдөсү кандай дебейсизби куралдуу беш жүз солдат дөө мылтык замбирек берүүсүн тиленген мурдагыдай эле өз ара мамилени чыңдоо соода кербен жолдорун кеңейтүү деген шылтоону бетке кармаган небере ииси даулет керейди аттап тондой жөнөтүп ежен хан цзянь дагы ошондой эле колко салган акпаша менен ежен хан курал бербей абылайдын сурагын кур калтырса дагы качкан безген орус казактарынан элүүдөй аскер кураган сары чач солдаттарды кыргоолдой кызыл тазыл кийинтип текши мылтык карматкан абылай мунусу коңшуларга сест танытып үш көрсөткөнү орусуң да оңой алдатпас ооматы келсе күн өткөн сайын күчтөнүп бараткан абылайдын көзүн тазалап ордуна кептен чыкпас эптен кетпес бирөөнү отургуза салуудан кайра тартпас тарыхын так далилин кепил тартып көрсөк орус бийлиги абылайды коркутуп кат жазган учуру бар бир жылда беш түлөгөн абылайың чүрчүт менен орустун ал тургай периштер менен оогандар арасында амал куруп жүрү ошону толук кыргыздын тоотпогону кандай эчтеме туйбагандай эчтеме билбегендей тоң моюндук таанытып тоо жамына кокту кече өз арбайын согууда Алмағайып заманда алаш тукумдары жалпы алака таап жатса бул кыргыздын баш чулгуганы туурабы боорго тартсаң кайра боорго тебеби бурут жабык ачты жайыл бийге жарылгапты эр садырга элчиликке абылай жооп уга албады талас нозын жер жердеген ер садыр тетір кыял тааныта терс аяқ жооп билгизди сарткул өзүн хан санаса садыр неге хан болбойт деген екен елшіге алты алашта хан бир болады ердемсіген садырдын эшек куртун мұрнынан түшүрөм деп чамынған абылай қырғызға чабулдай аттанғаны ордунан екі рет обдылып барып екі рет тоқтады Қолыңды жаңсай салсаң қалың атчан сел болып ағып кыргыз айылдарын жайпап кетерин бөркүңдөй көр бирок аккан селди кайра аргамжылап ийнине киргизүү мүмкүн эмес аны да бөркүңдөй көр жерден уусун аңдай чыккан абылай хан тизгин тартып жигит жаранын алдыга узатып жиберди сендер жүрө бериңдер бирок өзү туусун тиккен ордо тарапка меркедеги түйүшкөнгө оролбой минген атына чөп чалдырган болуп корготу сусын бойлой кыйла узакка жүрүп кетти тааныды иншалла камыш аралай кыбырай аккан моореги кичине өзөндүн ар ийрими ар булуңу көзгө тааныш учурады сабалак аталчу кезинде меркенин дал ушул ак чийинде төлө бийдин төөсүн кийин жылкысын баккан ошондо э дал ошондо татыгул чорчунун камыш алачыгы мобу булуңда турчу беле аттан түштү баягы өзү отырған топ қарағанды жамынды Чавалеке аңдығандай, бир чекитти телмире тиктеп калды түсү заматта кара сур тартып кара чаар жылан кейпине келди түгөт жок кара алачык жок баягы тал чыбыктай кериле сунала басчу жаш келиндин караны көрүнбөйт бир ирет ушул сууга киринип чачын таранган аялзаты Бақ, көкүрөгүн жапкан чачтары сууданып башын чалкалай серпкенде төшүндөгү кош алмасы кошо серпилген даана көргөн келиндин дал ошол тарам тарам чачындай мойнуна ороло калып кош алмасын моокуму кангыча соргусу келген кара сур жылан анда батынбаган кара алачыктан чыккан чоор добушу каскак болгон зуу зу зуу зу зу зуу дей келген кайрыктар шаңдуу уланып шаабайын сууткан сабалактын табышмактуу кайрыктар кайрадан эсине түшүп кулагында дада жаңырып өзү да үн чыгара ышкыра баштаганын байкабай турду азыр жылан Қарағанның ғаның каның бутагына оролуп аны түп орды менен жулуп алчудай терметип кирди зуу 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 жамандыкты далысы менен сезип артына жалт бурулду абылай тур сен кимсиң төрөсүнүн адыркы кылыгына айран таңыркай үндөбөй тигилген өзүнүн жан жигитин көрдү ок кагар төлөңгүтү качан да болсо кайда да болсо кожоюнду кырсыктан коргоп жүрүү ок кагардын оз уйпасы милдети бирок хан атанган султандын жашыруун сырына тең орток болууга төлөңгүт эмес төрөнүн да акысы жок былай жакын келсейши ок кагар жигит жамандыкты хандын колу канжарга сунулганын сезди сезген менен өктөм буйрукту аткарбаска чарга калбады кетенчиктеп артка сүрүлбөй кемшеңдеп жалбара жашыбай калың камышты жапыра алга ынтылды ок кагар акчийдеги камышты аңдып жүрчү карасур жылан азыр эми оозуна ооп тарткан ажыдарга айланган ажыдарга бир төлөңгү тагдыры таңсык эмес абылай ханды коргоп жүргөн оккагарды ошол кештен кийин жан адам көргөн жок анткени купуя сырга ортоктош күбөнүн тирүүсүнөн өлгөнү тынч калың колдун ала тоо этегин басып келатканын жергиликтүү кыргыздар көрбөй билбей коймок эмес көрдү билди сары жайлаған чүйдү жайлаган солтонун жайыл бийи кеңеш куруп ага таластагы капканын оозунан ала көз кабаа саяктын эр садыры теңир тоонун оозунан тарта талт жүйдің башын ээлеген сарбагыш болоттун эсенкулу менен темирдин черикчиси сару менен бугудан азық менен чериктен өзүк менен кара чородон уруу башчылары чогулду абал кооптуу болсо дагы аягын жакшылыкка жорушту биригели баш кошолу ар кимибиз шашылыш колтоктоп келели деген кыязда ар коктусуна тарашкан убаданы чала бышырган уруу башчылары убагында кайра чогулар бекен кендири кескен жалыш учурда азыктын карт баатыры кашкелең а деп жете келгени кандай абийир болду сакалы селкилдеген бул қайратынан кайратынан жанбай кадимкидей күпүлдөп күч жүрү жүрдү отузга толуп ойдолоп турган баатыры ормушка азыктын колун башкарта келип солтолорго дем берди дем бергенде кең берди карт найзакер кадыры бийик жакебиз деди кашкелең баатырдын көкүрөгү кирилдеп Бұл жайчылық заманда бийлериң менен байларың баш қаратаман қаратаман қалты четте қалтыр чөленер. башыңа мүшкіл түшөрдө мына биз көзіп. озуп шықсам дағы, қырсықты тот тоотпой ажалды тікпеттеп беттеп көріп көрүп турасың бу манаптарың ғайда? Қарт батыр қашкелендің мынтип сурашынын бар жайыл бий ердің кесе тиштеди анткени аға, кара кочкор түзүндө сарыбагыш эсенкулдун жигиттери кандан капарсыз ордо ойноп жатканын айтышкан саруу бердикенин бешперени атанган уулдарынын курчу жаныбек дагы маалында жетип кебетеси камдуу чомду такалуу аттын изи бар таластан келген киши бар деген кептин наркы канча билгенге сарбагыштан темирдин черикчиси ат дүпүрөтүп келди аңгыча карачоро мусаке сындуу башка баатырлар дагы кыргыздын жер соорусу тал чүйдү коргоп жалпы ураан чакырууга дайын бирок кыргыз кырк уруудан куралат эмеспи ичкилик агайынды мындай кой аркалык мобореги бугу черик багыш кушчу жетиген сындуу чоң жана майда уруулардан эмнеге эмдигиче дайын жок өгүнү тизе кошуп убада бышырган саяктын эр садыры кайда алас алас ар баледен қалас, деп тыштан күүрөнө кірген темиржан эне өз колунан карт баатыр келенге кымыз сунду кымызды чалкалай герле ұртап бараткан кашкелең кесесин кайра тасмалға тирей салды жайылдын іштегі санасын сезіп тұрғандай мынтип сұрады. башканы кой атаке бийге кабар жетти беле керек десе келер күйөө бала деп күңк этип койду жайыл Қатыгүн, қатыгүн деп этек жеңін какылап жиберди темиржан эне айтты айттыбы десе тазбаймат болған екенбіз манасты ұнұтқан тазбайматтын кейпин кийиппиз манаптарга сардар уулга атайын кабар берелі, шашылыш ат чаптыралы бийим ошондо ғана жайыл ики деп іштен күрсіне өз тарынышы, өпкөсү орунсуз экенин түшүндү темиржандын сардарул уул дегени өз күйөө баласы атаке эмеспи бүгүнкү кеңешке сарбагыш кудалардан эсенкул катышты эле агасы атакеге ошол кабар берет ошол кам көрөт деп жүрбөйбү атаны кокуй анын ордо ойноп жатып аларын ким элептир кыргыз жеринин капкасы каркыра менен кеген башын сырттан ойрат ойрот чүрчүттөн коргоп азыр теңір тоонун этегин жайлаган атакеге кыргыздын улук бийине өзүнүн күйөө баласына эмнеге атайын кабар берген эмес жайыл жакшылыктын эрте кечи жок жамандык башка түшөрдө сарбагыш кудалар кечикпей жетет күйөө бала атаке алда да келет деген бүдөмүк үмүттөн уламбы Азықтың қарт баатыры кашкелең суроо салган соң гана тал чүй боорундагы солто айылынан хантеңир тоого атаке бийге шашылыш чабарман жөнөп кетти атаны абылайдың абылайдын тақыр такыр сайыл чуған канжардай жалаңдап солто жерине чукулдап қалған ушу маалда жайыл санасын сапырылта алагды кылып көңүлүн астыртан жайқаған тағы бір жағдай бар эле Қазақ ағайын қантып қолсасын салсын деген үмүттүн болсы дале үзүлчүдөй емес. тун кызы бегимжанды кыргыздын атаке батырына байласа кенжеси қанымжанды тигинтип үйсүн қазақ батыр әлібекке берген жай жатқан елді кантип жамандыкка кыйсын миң жылдық кудалар эгиз элде баш сынса бөрк ичинде кол сынса жең ичинде қала келген насили боло жүргөн көндүмиш бул эзелтен ичкен суу жуткан абасы орток даамдаш туздаш боордош казак баатырлары кантип эле чакалайдын чак түшүндө Қалайман салсын кыргыз башына а балким абылай хан сары өз ордосу сары аркага ат башын буруп кетер дегендей үмүт же балким тоот да турган чыгар тоңмоюн кыргыз башында ал кайсы абылай сабалакпы дешип текебер жымыйгандар да болгон чыгар ошондой текебер тоңмоюн кыргыздар эң опурталдуу эң когалуу бир жагдайды элей бербеди ооба бул жоонун азан чакыргандагы аты абыл мансур эле бирок азыр түркестанды калмак чапканда коколой башын качырып чыккан жетим эмес ооба бул жаш кезинде кыргызга туткунга түшкөн сабалак эле бирок азыр төлө бийдин баққан баккан салтаттуу сабоо камчылуу кул эмес азыр ал абыл мансур эмес сабалак дагы эмес казактын үч жүзүн бирдей жана каардуу хан абылай атанып түмөн колду дүрбөтүп келет кыянат кантсе жайыл бий өз уулдары асан үсөн теке итикени кошой агасынын балдары жамансарт момоконду ал турсун жамансар уулу түлөбердини эч тутту ошолорду ополтоо караан көрдү үчтү бышкындай катарлаш ыргалап өскөн асан үсөн теке аттуу үч уулдун жайыл бий байбичеси темиржандан тапкан экинчи аялы айкандан бегимжан канымжан деген эки кыз жана эң кенжеси итике деген эрке бол. жайылдын мындан кийинки токолдорунан уланган улан урпак али жаш бардыгы ошол темиржан эненин ыгынан чыкпай имериле көзүн карайт темиржан теги кожолордон тарайт курани каримди ош жалал абад өңүрүнө тарката келип соот булан мечитин салып шах фазил күмбөзүн түптөгөн шейхани араб кожонун кызы кыргыз ысар көөлөп качканда солтонун бийи талкандын коңурбай кошой баш болгон урпактары да анжиян баргана тарапка таман тиреген жалал абад туштагы муз төр боз бата тоолорун эмерчиктей конгон коңурбайдын уулу жайыл ооба азыркы жайыл бий эл ичинде мазар аталып кеткен соот буланда төрөлүп түштүктө бой жеткени анык бой жеткен бозой тим жатарбы өзүнөн үч төрт жаш улуу күйөөдөн эрте ажыраган жубан экенине карабай темиржанга көз артпай койбогон каат заманда кожолор менен королоштурууга талкан бийдин өзү дагы кызыктар болуп ак бата берген шекил жаркылдаган жан билги жаштайынан иш билги бүлөдөн ким четтеп ким качмак эми темиржан эне кан майдан камында жайыл бий жоо жарагын шайлап ар урудан кошулган кыргыз колун жыйнаса темиржан эне тун уулу асан менен чарбанын камын көрдү солтонун айылдарын бала чаканын бардыгын жылуу орундан козгоп жайлуу өзөндөн журтоодоарды боз үйлөрдүн кийизин сыйрып чечип төөгө өгүзгө жүктөттү желедеги кулунтайды текше агытып маңыраган малды суусамыр өрдөттү кыбыраган майдадан катулуу буюмга чейин көрүп турду да жаштайынан чарбага бүйрө асанга мынтип табыштады сага оор жүктелді жүктөлдү балам кары картаң менен кызыл чие балдарга кам көрөсүң ашуудан ашыр суук көздөн жашыр этият абылай акылынан айрылбаса бала бакырага аман эсен көрүшчү күн алыс эмес эненин камбылдыгын караңыз бейкам элди самыр ашырган соң ак көйнөгүн алмаштырып зоот кийим жамынган ага элечектин ордуна темир туулга кийген жаа тартканга жарамдуу келин кыздарды топтоп өзү башында өзү қашында. Бұл эненин балдарына кайраты ары қасташқанға айбаты жаа тарткан келин кыздарын ээрчитип темиржан эне белдің көрүнөө жерине көмкөрүлгөн казандай борчук дөбөгө жайгашты мындан бардыгы узап бараткан көч жылжып келаткан жоо алақанға салғандай салгандай ажырып чатарн колдоруна деп жаа кармаган келиндердин те төмөнгө акчый ашмара тарапка сонуркай моюн созгону тез тарады күлкүлөрү жаздагы эмес кеч күздөгү жалбырактай күбүлдү меркеден талчүйгө соккон шамалдын ызгаары жүрөк ичиркентип өңдөрү бозорду жоо дегениң күйүнтүп келбесе сүйүнтүп келмекпи жоо дегениң оюн эмес жоболоң салчу жорук бул кандуу кагылыш башка түшүп кыл чайнашкан кыргындан кыя өтпөй калганын даана туйган үркөрдөй кыргыз баатырлары саамга баталаша баш кошуп бабадан калган бир тилекти кайталашты тирүү жүрсөк бир дөбөдө өлсөк бир чуңкурда бололу абылай тал чүйдү каптардан мурда эки түмөн колунун бир канатын туура беш миңин олуя атадан таласка жайпатты суу өрдөй жылжыган калың кол чоң капканын оозуна тирелди жаратылыш ушундай жараткан экен тар капчыгайдан келберсиген учу кыйырсыз талаадагыдай кенен агылбай бештен ондон чүріп өтөсүң жаратылыш өзү эсеп чот жүргүзүп ким атат, ким кол салды баскынчыны бирден санап тургула деген кыялда санақ кургандай чоң озында оозунда абылайдын алдыңкы атчан жоокерлерине арткысы кептеле мүдүрүлгөн арткы жебе топ баштаган алгы топко сайылган табийгат тапкан капчыгайды ыктуу жамынган эр садыр чоң капканын оозунда көзсүз эрдик көрсөттү өзү дагы өзүн коргогон кыргыз жигиттери дагы чоң делинген тар капкадан бир кадам артка чегинбеди капчыгайды оң жана сол тараптан айланып өткөн абылай колу капканы эки өпкөдөн кушуруп чылк курчоого алганда гана жаа жебесин маңдайдан эмес көк шириден жамгырдай жаадырууга кабилет алды эр садырдын алакөз қаба саяктарынан чоң капкада дээрлик эч кимиси тирүү калбады бардыгы жайрады Тегіз жер жазданып тынды бирок абылай кыргыздын кырылганына кайгырган жок каарга минген бардык колбашчылар сыяктуу эле өз колунан арбын чыгым кеткенине арданды ошого жаалданды канчалык көзү канталаган сайын ошончолук кандуу кармаштын оюнчугуна айланып келет эки тизген бир чылбыр эми абылай хандын амиринде эмес каар менен заардын кабилинде таластан үч кошой аркылуу өтүп канбелес тоосунун алдында солто менен саяктын бейғам жаткан айылдарын чаап түндүгүн жерге түшүрдү кырган сайын кырасың жулган сайын жуласың жайыттагы жылкы желедеги кулун көгөндөгү коздан бери шыпырып алды андан сары өзөн чүйдүн берекелүү талаасына агылып келген чактысы сары аркадан чыккан абылайдын канталаган көзүн сары өзөн тал чүйдүн көркөмү күйгүздү каардуу хандын көзү күйсө көкүрөгү алам басам жулам деп ынтыгат эмеспи эзелтен ушундай эртең да ушундай ашмарадан бери сокулуктун чүйгө куйган жериндеги кең жайык өтөктө эки кол бет маңдай чыкты башка жол тарылып калгансып тике көкүрөк тиреше келет булар эмне токтошпойбу жок токточудай түрү жок ай дээр ажо кой деэр кожо табылбас аралык кыскарган сайын абал оорлоп дем ичке кан тышка тартат тирүү жан кыстыгып өлүү кылыч кындан суурулат кыңгырай алдыңкы аттардын кошкуругу акылы бар эси жок баатырлардын жөткүрүгү таасын угулчудай ченде гана кандуу жорук башталып кетти Бұл ғырғынды тоқтатуға жайыл бейдің амалы жетмек эмес балким бұл кыргынды тоқтатуға тике маңдайдағы ту түйінде тұрған абылай қандың мұрчасы жетер беле бирок ак чийдеги таппай жер сыйпалап қалған, чоң қандың жетін іскеп қалған мұрдағы Абыл Мансур Сабалақ, азырқы абылай қанду кыргынга аттан деп айғайлап жиберди казак колунун дал ортосун ээлеген бердикожонун атчан жигиттери айгай чуу сала алга теминип шап аба жереді. алаш Алаш! Алаш! анан кыргыз колу да үзөңгүнү чирене тээп жүткүндү алга манас манас ооба манас! кыргыз жигиттери манастын атын жарсала сала казак колу бул алаштын атын, атын жамынды түпөктөн айза тик сунулуп калканга карсы урулду күн күркүрөп чагылган түшкөндөй дабыштар жүрөктүн үшүн алып қарса күрс күч алды эки тараптан тең тайманбай лап бергендер бир самға аралаша арпалыша түшүп чаңызгы эки ортодо эч нерсе айра таанылбай куюнга чөмүлдү эки тарап тең эжелки боордоштой эмес эски душмандай кекене салгылашты олда арман күн ай эгиз дегенің дегениң болса, болсо эзелки душман дегенің емене. ийинден шылый чабылган адам баштары өйдөтө қам бүркіп, кызыл ала анардай томолонып жатты шиберде Қара көзді сарқар жебе кашайтты кайкы Қайқы шылыган шылыған найза тепчиген денелер олонып, ат туягы айланбай барат көптүн іші көп қазақ қолының арбын экени кандуу жоруктун тагдырын түрі барбы жер майышып асман тарыла сокулуктун чүйгө куйган тушунан жапырла баштады солто жігіттері. сокулуктай туура суулар казак таласына тынымсыз куюп турганы кандай касиет бирок кыргыз менен кайсак эки агайын баш кошо албаганы ташып кырылганы не касирет түгөттүкү майдан талаадан майышып келаткан өз уулдарын темиржан эне сары белде тосо чыгып дем берди тууга катарлаш ала баканга ак өз башынан өйдөлөтө көтөрдү кайраттан кыргыз балдары энеңдин ак элечеги элиңдин туусу туудан өтө качканыңды туу делем деп санабайм кайрыл кайрыл ошентип кыргыз туусунун ак элечектин түбүндө темиржан эне ал эми казактын жашыл туусунун алдында каардуу абылай хан өзү турду темиржан эненин ак баканга илген туусунан ак элечегинен ары өтпөй кайра жапырт бурула капталына кайрат бүткөн кыргыз жигиттерине бейиштин төрү эмес намыстын көрү жакын эле өмүргө кайыл өлүмгө дайын эми екеселенген эки эселенген жаал менен кайсак найзасын тик беттей жоого каршы чабышты манас манас аға мындай жооп алаш алаш эзелки боордоштон эми элеки душманга айланган тарап түпкүлүгү түбі бир уранды чакырып жатқанын териштирген жан болгон жоқ. манас менен алашты же алаш менен манасты каршы коюп эгиз калкты чабыштырууга болорбу о тагдырдын кыргыз кайсакка калайман салган мүшкүлү кылычтын кыңгыры ат ад кишенеп адам онтогону кулакка угулуп алмадай баштын кыйылганы кан диртилдеп акканы каректин жашын алатты кыргыз кайсак чабышса бетме бет келип чабышат кыргыз кайсак табышса кучак жайып боордошо табышат илгертен ушундай түпөктүү айзанын кайкы кылычтын касирети менен касиетин кыргыз кайсак бирдей тааный билет бирок бул ирет баштагыдан таптакыр башка ойго келбес мүшкүл төндү кыргыз башына кайрадан чабуулга өтөп кайратка минген кыргыз жигиттери кылыч жетпес найза бойлобос аралыктан эле ат жалына өбөктөй жыгылып жаткан эмнеси о айлакер абылай оруска көчүк такаган тура казактын кылычы мокоп калгансып орустун мылтыгына сыйынган экенсиң жакын бооруң кыргызга алыстан атылчу ажал себейин дедиңби кыргоолдой кызыл тазыл кийинген солдаттар орус мылтыгынан дапа дүп ок бүркө баштады өздөрү кол жетпес коргоодо туруп алып өңгөлөрдүн жанын жашыруун кыйган бул эмне кордугуң жоо дегениң жоо экени ырас бирок жаза айыл мылтыктан коргошун бүрккөн ушундай да кара өзгөйлүк болорбу абылайдын орус солдаттары тегерене туруп алып тегерете ажал себүүдө алдым жаздым арасында казактан дагы окко учканы бар сары чач солдаттар эчтемени кенеп койбой катарынан жазбай кыргыз туусу ак элечек көтөрүлгөн борчук айлана курчап келет муну көргөн темиржан эне келин кыздарына текши жаа карматып бир учурда текши жебе тарттырды Ажалың жеткир ай ана солдаттардын арасына дагы бүлүк түштү он чактысы балдырап бакыра жыгылып қалғаны қатарын жазбаған калыбында жыландай жыйрылып артқа чегинди кейпи абылай орыс орус мылтыгына дагы даба табылат көрүнбөйбү кантсе да чоң шашкеден кеч пешимге чейин тынымсыз салгылашкан жигиттер чарчабай аттары арып ачпай койбоду кандуу кактыгышка адам чыдаса дагы темир калкан чыдабай шекіл. түпөктүү найзалар карс экиге бөлүнүп кайкы кылычтын мизи мокоп кайрылды казак тарабы улам которунуп урушка кирсе кыргыз тарабы сеп алууну билбеди кымындай жайыл баатыр жоого киргендеги беш куралынан айрылып түпөктүн найзасынын учу кетилди жашы жетимишке чукулдаган баатыр жети кулач союлу менен гана бет оң оңколото туш келгенде торойто тұ, тұ чаап қалды. Алдындағы айтамға айбан да болсо өз менен жатты айра таанып ээсин ажал чеңгелинен аман сууруп чыгууда атасын коштой салгылашкан үч уулу үсөн теке итике үч тарабынан коргоп иниси момокон калдайган калканыч болууда жайыл батыр менен темиржан эненин ураан урпагы жанын жығаға байлап канын көөкөргө куюп коргоду намысты бирок оңго каршы жокер, оң оңбогондой айырма аргамжы кыска кантесиң эрдик менен баатырлыктын дагы чеги болот бөйбі? ат туягы асманды теп, ажалдуу эрлер эт бетинен жер кучактады ана окуранган ат өз ээсин ойгон дегенсийт бирок шейит кеткен карт берениң келен кантип ойгонсун чылпырды колунан чыгарбай қарышып қалған. сен турбасаң мен тұрам дегендей ат башын чулгуй бергенде көз чарасына толтура кан уюп кетти асман жерди қып-қызыл өрт аймады. дем тартпаган денелерди көргөн абылай хандын бул кыргында бир гана калыс чечим айтууга кабилети жетти көмүлмөстөн өлүк калмасын алты алаштын тирүүсүндө достошкон абылайдын айынан касташкан тукумдары өлгөндө сарыбелдин топурагын бирдей жамынбай болды. аман қалғанын али ажал күтүп турабы түндүктөн түшкөн он миң кол оңойбу сары өзөн жабыла каптап кыргыз ала тоосунун коктоголотун кара таандай кара булуттай өрдөп барат жабык ичтен кыңырлып өзү эчен жакшылыгын көргөн жайыл жан тартпай кое албады жан тартары бышык Тағдырдың тамашасын караңыз куба калмак улуу жүздү каптаганда дуулат ботбайлардын бир топ жигити туткунга түшкөн алмадай башы салбырап коңтажыга айдалып бараткан ушу мерке туштан солтонун жайыл баатыры капилет чабыл коюп ботбай балдарын асыресе кырбасуулу жабуг душман чеңгелинен сууруп чыккан азыр жайылдын өз башына кара түн төнгөндө жабыгаш эмнеге ак бел таанытпасын эмнеге арачы түшпөсүн түшөт деңизчи бирок кандай айла таап канткенде жайыл бийдин жакшылыгына жараша жакшылык боордоштугуна жараша боорумал иш жасай алмак жайыл бий жалгыз эмес жанындагы үч ууду иниси момохан менен бирге туткунга түштү кудайдын барманыбы не жауғаштын жардамыбы айтор анда момокон гана ажал чеңгелинен суурулуп чыгууга мурчасы жетти ооба кандай болгонун ким билсин капыл тапыл ыңгайы келе түн жамына қамақтан құтылып чыгып із жашырууга үлгүрдү момокон ал эми оң каруусу талкаланган жайыл баатыр үч уулу менен кара алачыкта камакта калат абылайдын тикелей амири менен кол таңылып кыл арканга байланып катуу кайтарууда кан Абылайдың невересі Абыл Мансур, Адыр абылай атанған қарду хан Қарға мінген хан ойлығондан қайра тартпас Оң ой менен кепке келбес жайылды үч уулу менен бирдей құтқаруға сөзі өтпөсүн билген жауғаш ақырқы амалға барды адегенде алардын бирине жансоға сураса болорбу бұ? Үсен теке итикенин кимисин коргойт баарыдан мурда Балдардың камкор атасы солтонун кадырлуу бийи жетимиштеги жайылдын башына арачы түшүп көрсө кантет хандын өзүнө барып кадыр колко салудан башка арга жок барды хан ордого кирген жаугаш колун бооруна басып көндүм ишараттан дагы төмөн ийди башын анткени кандуу қағыштықта, жан таслим болгон казак баатырларын көмүп жерге берген хандын кабагы чытылуу е элшим деди абылай ооба элчим деди ушул сөздөн жаугаш дагы анысынай караган кыйды абылай тағы, айтылчу аңгеменин түп төркүнүн айттырбай түшүндү мындан ары жалпактоо экөөнө тең жарашпай турганын сезген элчи жауғаш көкүрөктөгү ызасын катпай кабилеттүү батыл билдирди ханием каралуу жанга кара малдай салганыңыз калай жайыл -жау қазаққа қаралу жан болса қылыш емес қымыз көтеріп тосар е халықтың ханы да деп болса, болсахнем жайылдың батыр атағы би атағы бар ештеңе өтпесе құдандалы құда бауырдас ағайын ақсақал заты бар Осы айтқаның дұрыс батыр екен бі екен деп қарабасы едім. Мен жылдық құда мәңгілік бауырдас екені рас болса, 70 жайылдың жасайтын күне, жетін суы тағы бар екен ау. Қалғанына балдарына арашы болма, жауғаш. Ал ендеше жайылдың кертбасын арнадым саған елшім. Ханның сөзі бір болады. Хан ордадан кетен чикте шыққан жауғаш жолды қата қалың қарулды көрінбей, қалдаңдай ашыға басты канат бүткөндөй таманы жерге тийбей кара алачыктын эшигин кайрып ачып ичкери баш бакты ала күүгүм түптөгү караан айра таанылбайт жоғаш, жоогач сенсиңби төргө өт күүгүмгө көзү үйүр алган жайыл бийдин токтоо добушу дем берди шекилди жабык аш эшик кайтарган жасолдорго өктөм буйрду киезде түрө салыңдар керегени кең ачыңдар жабык көзүн пардай умаштап пааналай караса жайыл бийдин жана анын үч уулунун колдору казыкка кайыштыра таңылуу башты көтөр балдарым элчи келди деди жайыл кара алачыкта колу таңылуу жаткан үсөн теке итике моюн созуп капталдай кыңая баш көтөрө калышты майда сөздүн мындай учурда суу кечпесин сезген дуулат жаугаш абылай хандын элчиси ток этерин айтты кадыриңиз жан болгой жаке энди уккан кулак сүйүнгей Сіздің алтын башыңызды арачалап келдім қазір. азат азат қалғанын та көрі жатырмыз, деді да жасуулдорго буйрук айтты кадырмен картка бижакеме бостандық. ашыкпа деді жайыл Менің башыма боштондук берчү ким азаттык берчү ким экен ал сарткулбу сабалакпы мындайды күтпеген элчи буйдала қалды. хандын сөзі бір болады абылай хандын өз әмірі, хандын сөзү бир болот дейсиң жоғач. аның ырас менин керт башыма кепилдик деп жүргөнүң да ырас аныңа қара көңүлүм агарды Қатқан сөгім жибиди бирок жайыл бий жалгыз эмес артында абай салар ураан урпагы калдайган кыргыз эли бар эмеспи мына катарлаш жаткан үч кыранымды ажалга кыйып мен кандай күндү көрмөкмүн ыя жабык ой байажайыл ата сиздин аркаңыздан менин алмадай басым аман калган еді қалмақтан. Әзірге бириңизди ажал шеңгелинен арашалай турсак сосун сен калмакка туткунга түшсөң абылайың менин колумда жалдырап жатқан, ошоны ақылы бар есі жок ханың эстеп жүрбөй кектеп калган шекил жо аяған жаралуу дечү беле жабугашым тыштан кирген калмак чүрчүт душманга кыргыз кайсак качан да болсо бирге турдук ыраспы сарткул эми кайсакты кыргызга каршы кайрады эгиз элдин ортосуна жарака салды калк какшыап жатса мен кертбашымды коргоп кара жанымды калкалайт белем каничер абылайдын кылычы менин башымды кессе дагы солтонун тукумун түгөл курута албас жабыашым сен элчилик озыйпаңды орундап жайыл бий жалгыз эмес деп айта бар ханыңа керт башына кейибейт деп айта бар жайыл батыр туткундагы балдарын таштап башын аражалап кетпесин туйган жаугаштын өзөгү катуу кыңырылды кыңырылган менен оозго тек башка жооп таппай шылкыйды үсөш деди жайыл эми улуу баласына кайрылып үчөөң тең үндөбөй калбай карыганда атаңарга акыл кошсоңор боло элчи мырза жабугаштын бириңерди сактай турсак дегенин уктуңар го кандай жооп беребиз каралдыларым ата сиз жауғаш менен аттана бериңиз деди үсөн артыңыздан жете барарбыз үнүңөн үсөшүм үнүңөн атаңар жетимиштин жетимин жеп жашарын жашады ашарын ашады менден кийин өзүңсүң андагы кан какшаган айылдын эңсесин көтөрүп элге журтка ээлик бол айланайын атаке деди үсөн андай экен иним текенин жараты оор болуп каны токтобой жаны жер тартып барат айыл жакка жөнөй берсин жок сен эмне деп турасың үсөн оозуңду жап деп айкырды жаштайынан эр мүнөз теке баатыр колу байланган казыкты жулуп алчудай талпынды сен экөөбүз катын алдык үй күттүк үсөн артыбызда тукум калды моореки он үчтөгү итике инибиз эмнеден жазды эмнеден көрдү кыздын жытын искесин катын алсын бошоткула инибиз итикени жабукаш таңылуу колун чечтирди итикенин жайылдын эркеси арканга таңалуу агаларын боорго басып кучактап атасынын көкүрөгүн искеген кезде көздүн жашы бурчактап кетти жетимиштеги атасы он үчтөгү уулуна айтканы бул болду көргөзбө көздүн жашын сен жайыл баатырдын тукумун улайсың эртеси чоң шашкеченде туткундардын кол аягын чечип алачыктан тышка алып чыгышты жасолдун бири жайыл бийдин колуна кумган карматты даарат алып кыбыланы карай отуруп ичинен келме келтирди бий күндүн көзү далысынан өтүп карт денесин жылыткандай болгондо гана тагдырдын жазганын тике беттей жөнөдү эки капталынан эки уулун ээрчите калдая басып калың топко жакындай келатты абылайды алыстан эле көзү чалган жайыл бийдин баягы кара сур жылан кейпинде демек жакшылык жасар түрү жок Басына бостандық сура жайыл деди абылай өз жеримде өз башыма боштондук сурабайм деди жайыл Сенің күнің алты алаштын агайын туусуна Ағайынды агайынды кан төгүп деп, қайғы менен желімде албайсың алаш туусун канга чылабасулайма Сөйтсе каның төгіліп жаның үзілерді айтатын сөзің бар чыгар айтендеше Қара жаныбызды қандай суурсаң өзің білесің, сарткул ал эми абылай екенің рас болсо сөөгүбүздү кордобой жайына ғой мынау ата бабам орныған, өзүм коргогон жерде жатайын колуңдан келсе жайымды кенен каздыргын анткени кыргыз кайсак арасында жатам арбагымды эгиз элдин урпагы кадырлайт сен ошондо түшүнөсүң абылай сен ошондо өкүнөсүң абылай жайыл баатыр айнектей көзүн ирмебей баталгага баш тосордо дагы муну айтты жоодон өлгөн салтанат үйдөн өлгөн жаманат өкүттү өлүм жазаңды кан ичер абылай баштачы болсоң тез башта мен мына айбалтаңа айбықпай тостың башымды сен өз тезеңді өзің мыжып өз жаман чебичтей чичқақтап өл жайыл батыр ошентип жалтанбады жоосунун жүзүн өлүмдүн бетин арстандай тик карап өттү абылай ханга тагдыр ич оорудан үйдөн өлгөн арман жазып түркестанда жерленет атасы жайыл жайраган соң уулу үсөндүн башы коюлду кандуу булоон баталгыга кыңк этип үндөбөй ох этип онтобой жарык дүйнө менен коштошту үсөн дагы кезек өзүнө келгенин туйган теке баатыр канга чыланган көйнөгүн абылай хан тарапка чечип ыргытып киркирейи дабыш салды менден неге акыркы сөзүңдү айт деп сурабайсың абылай айт бөрүнүн тукуму деди хан Ата минчү айтамга аргымакты бир минейин көк найзамды кармап өлөйүн өлүм алдындагы өтүнүч ак суранганын бериңдер деді абылай текебер теке баатыр теке торго түшкөн акжаяндай канталап бакалордон аба жутуп турса дагы жаныбарың ай тамганы көргөндө көзү чоктой жайнап кетті. жайдагы аттын жалына қарғып минди да көк найзаны колуна толгой кармады атасынын айтамғасын тамгасын турган тек тик секиртип ойдолотуп алды обого анан топтон бөлүнө сары өзөн суусамырды буудуга карап сокулук суусу тарапка илгерилей жөнөлдү корктубу качтыбы деген күдүк санаа ойгонгончо жайылдын уулу кайрылып келчү карлыгач боло кайкыды жок бул айдын талаанын карлыгачы эмес ала тоонун кадимки текөрлүү бүркүтү эле бүркүт беттегенин бербейт көздөгөнүн сермейт көк найзасын көтөрө баштан өөдө булгалап келет тездегенден тездеп чурагандан чурап келет өзүн өзү ташка урган бүркүттөй теке баатырдагы өлүмдү тик беттеди жарданган топту жакалай өтө бере тизгинди оңго бурду да абылахан тарапка тик беттей шукшурулду жаралуу бүркүт жолторогон төлөңгүт жасоолдордун беш алтысын текөөрүнө көк найзанын учуна көктөй өттү шилиден шилтенген кылыч капталдан урулган айбалта ээсин оодарып акыры ат жалына өбөктөй жыгылды қалай ғайрат, қалай ер теке батыр казакты қанжығалы канжыгалы қатарлас катарлаш жүрмөспе ди деген имиш абылай хан самға ойлоно калып мындай жарлық жасады Батырға батыр өлім! Абылайдың амирине ылайык төлөңгүттөр теке батырдың екі қарчытын тилип қош бөйрегін сууруп алған деп айтылат санжырада сары белде солтолор капилет қарғаша оор мүшкіл тартып қара көзі қашайды аларга жардамға келаткан майда уруулардын башы кошулбай талчуүйдүн ар қоқты колотун кызыл кан менен ысык жаш суғарды. берешен талаада агылган сууларды адам менен аттын өлүгү бөгөп жатты кыргындын аты кыргын кимди ким аямак кимге ким бор чулу бекетине жакын бөлөк байлар катуу каршылык көрсөтсө дагы жер жайнаган колго көпкө туруштук бере албады эрдигинен солто энеөлүктөн колпоч кырылды деген кеп бар эл ичинде анткени саруу колпочтору өз экендей келип жат жоого карп көрүп чыгып булар да гапилет жайрады абылай хан чүй боорун түгөл түтөтүп куйкадай куруштура каарып өттү катуудан казан жумшактан күл калтырып тал чүйдүн чыгышын өрдөдү чымдан коргон куруп жан далбаска түшкөн азык өзүк моңолдор ошол чым коргонуна көмүлдү аштык айдап жер тытып жол булакты кеңейтип жаткан кырк дыйкандын башын Абылайдың кайкы кылычы кескен жер канарык аталды чымдан коргон куруп аштык айдалгандан башка алардын эмне жазыгы бар эле бу жалганда айтор кыргыздын жээнчери абылай өз атасынан қалған каничер атын толук ырастады